Бирок булардын чечими дагы кандай болот? Мен коркунучта жашайм да. Мен коркунучта мен күнүм, түнүм уктабайм да. Ушул эгер соттор дагы бир чыгарылсын деген чечим чыгарылса, мен кандай кылам? Мен ушул 4 балам менен көчөдө каламбы? Шундай мени эметип кетип атышат буларчы. Урып согуп ал. Кел, урып кеткенин айт. Мен күчтөп чыгарам сени, мен ушул жерде урып согуп. Видеосу дагы бар, көрбөгөн кордукту көрдүм. Сабыр кылыңызчы. Ушул 4 балам менен кайка барам. Өзүм мына күйөмдөгү бир оорулуу адаммын. 3 куладан ашык жүк көтөрө албайт. Ушул жаран 4 баласы менен чыркырап үйдө отурат ошо жерде. Коркуп эласың бул? Мыйзам чегинде гана коргой алабыз. Мыйзамда коргоо деп турат. Уруп кеткендиги боюнча милиция кайрылыңыздар беле? Кайрылабыз. Соттун өзүн соттош керек болуп атат өзүчү. Эми бул сот болбойт да, актык болбой атпайбы? Мына 3 жылдан бери эле ал сот онун көрө соттогондон көрө бир үй салбесе эле болот эле. Ошо талашкандаргачы. Жайыт жери багытында статусунда турган жер бул мамлекеттин менчиги. Урматтуу Садыр Нургожоевич, президентке кайрылып атабыз. Биз көпчүлүк ишке абалы эле ушул уландын тарабын талашканы келдик. Мына моолорду караңыздар. Бүтөйүн да мына тамчы өтөт бул. Азыр зорго эле турат. Ал сырты көрүнүп турат го моо жерден. Мен бардык баскычтарды кылдым да. Барын кылдым. Жок, дагы эле толук жок да. Баш мыйзамда ар бир адам укугу бирдей, мыйзам алдында баары тең. Анын улуту, жынысы, башкасы айырмаланбай туруп, баары мыйзам чегинде каралат, баарына мыйзам үстөм деп жазып койгон да. Биз эми ошону айтабыз, ошону мыйзам үстөм эмес. Кээ бирлер үчүн иштейт мыйзам, кээ бирлер үчүн иштебейт. Кээ бирлерди үйүнө киргизип, үстөк-үстөк үйлөрдү тартып ала берет. Кээ бирлер көчөдө калып калат, алар арызданса жогорку сотто карабай коет деп эле өзгөртүп алгыла. Москвадагы мекендештерге жария, алыстагы боордоштор, сиздер үчүн Ваш стоматолог клиникасынын 2-чи филиалында сонун жаңылык. Улукбектин катталуучуларына ар жекшемби сиздер үчүн тиш жылуу акысыз. Дареги Достоевский метросу, Самотечная көчөсү 17, метродон болгону 3 мүнөт аралыкта. Ваш стоматолог клиникасында төмөнкү кызматтар көрсөтүлөт: хирургия, терапия, ортопедия, ортодонтия, имплантация, брекет система. 24 саат жума бою дем алышсыз кызмат көрсөтөт. Ваш стоматолог заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлерди гана ишке алган. Бизде рентген жана консультация акысыз. Ваш стоматолог сиздин ден соолугуңуздун сакчылыгында. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Кезектеги чыгарылышыбыз бул Кара Суу районуна караштуу Кызыл Кыштак айыл өкмөтүндөгү Ишкаван деген айылда турам азыр. Ушул бизге кайрылган үй бүлө, мына саламатсыздарбы дагы бир жолу. Рахмат. Мына ошолордун үйүндө турабыз. Жүрүңүздөр, эми окуя кандай болгон, эмне болгон, үй жакка кирип туруп, өзүңүздөрдүн бир тил менен айтып бериңиздер. Азыр, азыр, азыр эже. Мына Советтер Союзунда курулган бул жанагындай кооператив болгон экен. Коён багып, коёндун этин экспорттоп, ушул Советтер Союзунда коёндун мындай бир азыгы менен пайдаланган кооператив болуп, мына ушул үйлөр дагы мына ушул үйдү талашып аттыр азырчы. Бир шылтоолор менен жасалма документтер менен ушул бир бечара үй бүлөнү бүгүн көчөгө чыгарып коюу саясаты жүрүп жаткандыгын сиздерге айтып беребиз. Мына келиңиздер, бул жакка соттун акыркы чечими экен бул. Мына Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна караштуу сот департаменти Ош облусунун облустук башкармалыгы Кара Суу райондук сот аткаруучулар кызмат бөлүмү. Москвадан Кыргызстанга тез арада жүк жеткизиш керекпи? Бул ишти адиске тапшырып, аманаттан кам санабаңыз. 1 килограммдан бир нече тоннага чейинки жүктү Кыргызстандын каалаган аймагына жөнөтө аласыз. Улукбектин катталуучулары үчүн атайын жеңилдиктер бар. Байланыш номери +7 926 763 73 81.
Полимерно-порошковая покраска металлических изделий. Мы предлагаем услуги по окраске изделий порошковыми красками различной цветовой гаммы. Торговое оборудование, бронированные двери, решетки, алюминиевый и оцинкованный профиль, конструкции из металла. Наш адрес: город Бишкек, улица Кулатова, 6, телефон 0705-60-44-11, 0555-60-44-11. Мына соттун чечимин аткаруу мажбур иретинде саат 10:00 16:08 2022 жылга дайындалды. 8 августта саат 10:00 дайындалыптыр. Бул жерде сиздерди чыгаруу маселеси. Мажбурлап үйдөн чыгаруу аракет болуп тур. Келиңиздер эми мындай кандай болду эле, не болду эле окуяны түшүндүрүп бериңиздер көрөрмандарга. Булар биринчи сиздин атыңыз? Мен атым Токтайым Жолдубаева. Жолдубаева Токтайым. А 4 баланын энеси мен. А бул жакшы жолдошум болот. Эми бул биринчи окуя мындай болгон да, бул кайненем ошол Ош кооперативинде иштеген. Ошол коён эметкен биринчи фермада ал ошол жерден коюн, малын багып иштеген, ушул жерлерден жерлерге жүгөр айдап, айтор дыйканчылык кылып келген. Ошонтип жүргөн мезгилде кайнатамга кокусунан өтүп кетип, 6 бала менен жесир калат. А жесир калган мезгилде ушул жерди түптөгөн Буажан деген азыр деле тирүү Буажан деген аке ушул 6 баласы менен чиеде жетим калды деп, мына ушул контора бул ошол бухгалтерларга салынган контора болгон. Үй эмес бул? Үй эмес, как ошо мезгилде ошол бухгалтерларга счетчик менен иштегендерге айлык акысын бөлүп бере, ошолорго салынган контора офис болгон да. А ошол үй эми ушул жерде 6 баласы менен калды жесир деп, ушул үйдү кайненемин кандайдыр бир иш иштеген акысына стоимость негизинде, баланстык стоимость негизинде берген. А кооператив, берген, мүчөлөрү катары берген протоколдун негизинде өздөрү сүйлөшүп, протокол түзүп. Анда только документте үй гана берилген, жер эмес. Жер берилген эмес, үй гана берилген. Андан кийин кайненеңизге. Кайненеме, кайненем саватсыз болгон. Андан 2009 жылы кайсы бир ай точно билбейм, мен келин боло элек мезгилде ушул үйдү дарственный катары Уланга өткөргөн, Кучубаев Уланга жолдошума. Андан ары дагы ушул жерде сууда болуп, будалыктыктарга көчкү келип, ушул жерлер бериле баштаганда, ушул жерден эми ай кайнеме бир санаалаш эжелер келип, сенин дагы жерлериң документи жоктур эле, может бир мамлекеттик акты кылып документ жасатып албайсыңбы, суудага жер берилип атат, может сенин дагы жерлериңе баягындай эметпесин десе, барып кайненем барып чындап эле ушул үйлөргө документ жасатып алайын деп барып госрегистрге барат. Госрегистрге барса ошол Турганбаев келечекке барат да, эми барып ушул жерлерди мага мамлекеттик китеп жасап бер десе, кандайдыр билбейм мен, ошол азыркыга чейин билбейм, түшүнүксүз. Ортодон 2013 жылы январда ушул үйдү 806 миңге Кучубаев Улан сатты кылып, Турганбаев Акжолто иниси, ал иниси 22 жашта болгон, ошол мезгилде студент. Ошол госрегистрде иштеп аткан кызмат абалынан пайдаланып жалган договор түзөт. Ошол анын колуна эмне түшүп калат? Неге? Ал кайненем тех паспортту алып барат, мага документ жасап бер, ушул жерлерге, үйүмө мамлекеттик мыйзамдаштырып бер. Мыйзамдаштырып бер деп. Кооперативдин жери. Да, кооперативдин жери. Только үй көрсөтүлгөн үчүн жерлерге дагы эметип бер, мыйзамдаштырып бер деп барат. Барген барган мезгилде андан кийин ошол нерселер болот да. 2806 миңге алды кылып туруп үйдү гана. Бирок жерлерди кандайдыр бир кантип документ жазышты билбей, анан Турганбаев Акжолто үйүнүн наамынан берет. Мен ушул Турганбаев Акжолто сатып алды кылып 806 миңге. Ушул жерлерди дагы сатып алдым эле, жери менен кошо ушул үйдү. Только жер документте көрсөтүлбөй калганына байланыштуу менин ушул жерлердин ээси кылып таап бердик. Ал сот Аширов деген сот эч кандай бизге кайсы жылы? Ошол жылын точно билбейм мен. Ошол эсимден чыгып калды. Бизге айткан эмес, ошол мезгилде кайненем деле тирүү болчу. Неге кайненеме кабардар кылбайт? Неге мен Уланды, Түркүчбаев Уланды кабардандырбайт? Эч кандай бизди чакырсыз, кабарсыз жең ичинен Ашыров деген сот ошол жерди бүтүндөй сатып алыптыр деп туруп, ошол Турганбаевтерге чечим чыгарып коёт. Ошол чечиминин негизинде анан кийин уже бул жерлер сатылып, сделка болуп, мынтип
bölünüp, 6'ga bölünüp, 6 kitep jasalat, jasayt. 6, 36 соткага 6 бөлүп, 6 сотиктен бөлүп китеп жасап алат өздөрүнө бардыгына. Андан кийин ар кимге ого буга кылып сатып азыр эми ушундай Турганбаев келечек. Келечек. 2000 Турганбаев келечек. Келечекке силер барып документ жасап бер. Сен гос регистрде иштейт экенсиң. Эми жакшылык кыл деп барса ал өзүнүн бир тууган энисине жасайт бардыгын. Sizdin kaynenenizge jasabayın. Jasabayt. Men kayneneme de jasabayt. Joldoshum oşo 2009 yılı darsistin yığılı ötküzgün eken buğa jasabayt. Bir tuğan enisine jasayt. Turganbaev Akжолтойго jasayt. Anı biz ukkanımız 2017 kotas. Oşo mezgilder kaynenem tiru bolgon. Biz meni gelin katarı namıs kılıp mağa aytkan emes eken. Giyin 2017 orup kalıp oşo mezgilde aytıl otat. Oşonda oğu otas. Joldoshum da oşonda oğu otat. Oşo nerseler bolup etkenin. Biz 2017'den beri mınalı sotko kattay. 2013 dokument jasaytta 2014 ötüp kettim niye sebepten andan kiyin 2014'ten kiyin kaynenem da öttü 2017'de. Эми кайненем өткөндөн кийин угатабыз да ушул күнгө чейин. Еще дагы бир айта кетчү нерсе, мынал чечим чыгып атат бул дагы чечим. Соронбаев деген соттун негизинде алар эмне деп чыгарып атат? Бизге талаптагыдай кабарланды деп атат. Талаптагыдай кабарланган эмесинде бизге жөнөтүп атат алардын биз делосунан карасак. Кызыл кышлак айылы өкмөтү айыл өкмөтү Ишкаван айылы деп гана жөнөтүп атат. Бул элементарный нерсе да. Мындайча айтканда, бул билдирүү силерге келген эмес. Келген жок. Келген жок дагы биз ал сотко да катышкан жокпуз. Силердин катышуусуз жок. Жок эле. Чечим чыгарып койду. Чечим чыгарып койду. Талаптагыдай кабарланган, бирок келбей калгандыгына байланыштуу чечим чыгарып койду. Талаптагыдай кабарлангандыгы Кызыл Кыштак айыл өкмөтү Ишкаван айылы. Да, ошол эле. Мына ушул кайсы мындай бир Akıllı var adam şunu talaptagıday kabarlı deyip aytat. Mına sottor başka kollegalar dili uksa bunu onu külçö kerek. Bunun kekirtegine çeyin akça bergen bi buga depçi. Делодо деле ошол талаптагыдай болсо үйүнүн дареги ага катка келгенден кийин алдым деп кол коюп бергендеги тастыкталгандыгы болушу керек да. Мына ошол мына же бул кара сууда соттор талаптагыдай кабарлоо деп Palancha aylı Palancha aylı hükümeti de yazıp koysa ile bu talaptağı da kavarlı olup kalabı. Şunda sizlerge bu nonsense de koyuz da. Tangalıştı da en ile tangalış kıttı. Şu güyüp kete otam da güyüp kete otat. Eç kanday talaptağı da bizge kavarlansa biz jet parmak biz de bizden üydün çıkarıp koyuşun biz. Ben tört balam menen asıl şu akıtta güyüp oturamın da şu sottordun şu elementar Keldi bu biyaka sottor. Соттор чечим чыгарып коюп, андан кийин чечим келип атат бизге. Уже силерге талаптагыдай кабарланып турго, уже чечим чыгып турго деп. Анын иши ага дагы апелляция жазып атабыз ошко. Бизге андай эч кандай ушундай талаптагыдай кабарланды деген жерде, бул жерде Ишкаван эле айыл эмес, ал жерде канча деген көчөлөр бар номердеги. Ошону биз ушундай эме деп кайра үстүнөн жазсак, ошто эле ошол нерсени күчүнө коюп, а силерге талаптагыдай кабарланган экен. Силерге жеткен экен деген негизде кайра эле ош үчүнө келтирип атат. Андан кийин Верховныйда да ошол нерсеге кет. Верховныйда аны туура эле ошондой болгон экен дейт. Ал жерде көчөнүн номери, бул жерде далай-далай көчөлөр бар. Же ошол делодо бир кагаз почтанын ошол кагазы хотя бы тиркелсе да мейли эле да делодочу. Ал тиркелген эмес, ал жөн гана ошол эмндай жаш балага айтсаң деле, жаш бала түшүнө турган нерсе да. Жаш баладан сурасаң деле үйүмүн номери канча десе, мынанча номерде жашайм дейт да туруп. А бул гилт деген соттор отурат, адамдын тагдырын чечип атат. Мен төрт балалуу, биздин тагдырыбызды чечип атат ушул тарапта. Мен мына көчөдө калган коркунучумда турам. Мына уже бул өтүп кетти срок, бирок ушул күчүндө али кичеңде. Бирок биз ушул суранып жүрүп, оштон башкадан карап бериңиздер десек, бул Карасууга жөнөттү ушул иштичи. Өндүрүштөн башкадан каралсын деп. Бирок каралып атат, пока что назначение кылды. Кечегиде өтүш керек эле соттун жоктугуна байланыштуу отложка болду. Бирок булардын чечими дагы кандай болот? Мен коркунучта жашайм да. Мен коркунучта мен күнүм, түнүм уктабайм да. Ушул эгер соттор дагы бир чыгарылсын деген чечим чыгарылса, мен кандай кылам? Мен ушул төрт бала менен көчөдө каламбы? Шундай мени эметип кетип атышат буларчы.
Urup soğup al. Келип урып кеткенин айтып. Мен күчтөп чыгарам сени. Мен ушул жерде урып соğup. Видеосу дагы бар. Көрбөгөн кордукту көрдүм. Сабыр кылыңыз. Ушул 4 балам менен кайка барам. Өзүм мына күйөмдөгү бир оорулуу адам. Үч күл адам ашык жүк көтөрө албайт. Ниче бир мамлекетте иштебесе. Че бир майлы сүттүн жерде иштебесе, күнүмдүк тапкан нанымызды окатыбызды зорго кылсак. Бизге окшогондордун эмне? Басмырла уруп кетсе боло беребе? Че көчөгө чыгарып койсо боло беребе? Соттордун туура эмес чечиминен. Акчаларын жанамыз. Ошол ушуну илип кеткен, ошол Жапар кулага өзү илип кеткен. Мына деп аны мени мага кылбаганы калган жок. Уруп согуп кетип. Ал Жапар кулага ким болот? Ошол Турганбаев келечектин аялы, ал өлүп кеткенден кийин Турганбаев Ак Жолтой дарыстыны кылып белек катарып бүт баарын өткөзүп берип койгон. Бардыгын ушул бардык көтөрүп жүрөт менин үйүм деп жөн эле тээп кирет үйгө. Ошо Турганбаев келечек эми ушундай адамдарды сыздатып кетип, госрегистрде иштеп, суранып барып бул адамдын кайненеси суранып, документ жасап бер госрегистрде иштейт экенсиң деп адамчанын астынан өтсө, ал акмакчылык кылып эми ушинтип өзүнүн инисине өткөзүп, ал гана эмес бул жактын баарын менчиктештирип, документтештирип инисине, андан ары сатып эми ошого алымсынбай туруп буларды дагы куугундукка алып жатыптыр да. Эми кудай деле тараза болуш керек. Верховныйдан дагы кайтып келди, бул башкадан иликтенсин депчи. Верховныйдан бул жерлер боюнчачы иликтенип атат, бирок соттордун дагы чечими кандай чыгат, ал эки чоң табышмакта. Мен выселениямда азыр кара сууда дело так каралып атат сотто. Еще иликтөө боюнча да ошо областтыкта каралып атат, бирок чечим чыга элек 13 сентябрда жерлерди иликтөө боюнча сот болот. Алар да уже иликтеп атат, берем реальный иликтеп кандай кылат билбеймин. Мен только элечи, мен булардан сурарымчы, ак эле чечип берсе болду, ак эле ак. Мен жалган эч бир эмеси жок, махинациясы жок, бурмалоосу жок. Мен соттордон ушуну ушунчалык суранып кетем. Мен 4 балам менен көчөдө калтырбасын ошол. Ыйман берсин, боорукерлик берсин жүрөктөрүн ошол соттордун. Аты ким ошол соттун? Азыркы ушул учурда выселенияга чыгарган кайсы сот? Выселенияны чыгарган сот Соромбаев чыгарган. Биринчи ошол. Аты ким? Соромбаев, атын эсимен чыгып калды. Соромбаев деген сот чыгарган. Карасунун соту. Мына ошол ротация кылып аткандын жыйынтыгы. Карасуу районундагы соттор кудай уруулу калыптыр негизи. Кудайдан коркпой калыпсыңар вообще такыр. Канча киши даттанып атат бүгүн ушу кара суу боюнча мындай бир. Азыр ушул күчүндө да сырттан чыгарылган, ал дагычы сырттан чыгарылган деген чечим бол бар беле, ал сырттан чыгарылган деген чечим негизи жок да алчы. Ал мультфильм да, эми биздин Кыргызстандын жашоочулары мультфильм эле болуп калдык да, томур жер эле жашоонсу болуп калды. Бири куйт, бири басат, бири кулат, мышт. Ошондой эле жашоо болуп калды. Күчтүүсү алдысын басат, алсызы калат темселеп. Кимиси бийликке келсе кийинки кланны басат. Ошентип басат, ошол кыйын. Ошто ушу кландардын эле чабыш экен. Бири Райымдын, бири Сүйүн Өмүрзаковдун, дагы бири Балекеттин. Ушинтип эле биринин кланы бирине чабышып, бири менен бири соттошуп, биринин кадрлары бирини чабып эле мындай карапайым эл моунтип эле мындай таманын астында тебеленет экен да. Ортодо эле каяктагы бейбе чара, жетим жесир, баягы караанда эч бир эмеси жок, баягы дагы жокко багы жок болуп, дагы жоктун багы жок да, дагы мына тартып алса мына дагы жоктун багы жок. Какасаң муштайт келип какап турсаң. Ошондой эле заман, бир чындык жок. Дагы жокко багы жок. Ошондой да. Көрүп айтам, айтып коюңуз. Азыр эми келсеңиз байки сиз. Сиздин апаңыз сизге дарыстыны кылып өткөзүп берген да үйдө? Өткөзүп берген, а. Анан эмне болду эле, сиз мындай окуяны билесизби? Эми апа мага өткөзүп берген, мага подарочный кылып. Бирок мен деле аны кийинчерээк билдим да, кийинирээк билдим.
ошо өйлөрүндө. Ошолор айтты неме алып? Ошо сага өттү балам деп. Сага өткөзүп койгон энем деп. Биз ошо кызыл китептин даже көргөн эмеспиз. Же кандай болгон? Кызыл китептин түсүнгү же тек паспортундагы өмүр көргөн эмеспиз. Алги чең. Ошо алып барып берген экен, булар алган экен, документ кылып алган экен. Ошо колтуктап жүрөт менин. Ал, ал деген жасалма эле документ алар. Алчевый. А булардын кайненеме ошол загат кантарадан өткөргөн первичный документтери, протоколдор турат үйдө. Дагы деле турат бар. Саташканыбызга мына 1-6 жыл болду. Бир жыйындык жок, чындык жок. Эми үмүт деле сатурга эми ишен үмүт бар эми үмүт үзбөш керек. Эми акча чечип берсин дем кандай болсам же. 4 балам бар. Анан жашообуз деле жакшы эмес. Кара бергенге пул жок. Жок, жок. Алардын кекиттегин майлаганга. Жок, жок. Жок. Алардын долго багып атат. Эртең нан таап жеп атабыз ошо. Турушту айтайык. Шундай. Мына бул үй чындыгында өзүңүздөр көрүп турасыздар, тең советтер союзунда курулган үй экен. Мындай бир тартып койсок болобу ичине? Мына жашоо шарт ушундай. Сотторду багып, сотторду кекиттегин майлаганга бул үй бүлөдө эч бир шарт жок. Полдор дагы эски бүт советтер союзундай болгон үй экен мына көрсөңүздөр. Буну үй эмес, бул офис болгон экен да? Только эле ошол загат кантарага салынган, ошол жерде иштегендердин контарасы болгон экен да, анын азыркы заманда офис болгон да. Офис болгон да. Мына мооларды караңыздар. Бүтөйүн да мына тамчы өтөт, бул азыр зорго эле турат. Ал сырты көрүнүп турат го моо жерден. Ооба, ооба. Мон тартсам? Мына эми ушул үй бүлө мына өзүнүн үйүн эптеп эмес өз оокатын курсагын зорго тойгозуп жаткан үй бүлөнү бүгүн ушул кара суунун мындай бир кара сууда азыр Темирбекова Аиданын кара сууда турат ошо выселение боюнча кара суудагы соттор мына ушундай чечим чыгарыптыр да. Бул азыркы урматтуу көрөрмандар мына эшиктер мисалы үчүн моундай эшиктерди те бала кезибизде биз жанагындай советтер союзунда курулуштардан көрчү элек. Бүгүн ушундай жашоо, ушундай шарт мына могу айнектерди мына терезени караңыздар. Моундай мына жашоо ушундай. Анан ким бечара болсо, ким колунда жок же ким билими жок болсо буларга Кудай уруп, Кудай берип калат экен. Эми ак ниети менен ушуну эми госрегистрде иштейт экен, ушул таанышым эле деп жанагы Турганбаев ким эле аты? Келечек. Келечек дегенге барып айтса, ал монтип жерлерин кошуп, үйүн кошуп өзүнүн инисине документ жасап алат да. Анан эми мына жашоо шартын көрдүңүздөр урматтуу көрөрмандар. Мына кошуналары да келип чындык үчүн, адилеттүүлүк үчүн күбө өтүп эй бул ушундай ак жеринен күйгүзүп атышат, куугунуктап коолап атышат деп отура албай отурушат кошуналары дагычы. Мен фамилиям Мырзакарым Сабыр, кошунасы болот, жакын кошунасы. Буларды эми илгертен билебиз да кандай жашаганын, кандай акыбалда жашаганын. Чабан болуп келген ошо башында келген да кийин күйөөсү өтүп кетти. Мына 5-6 баласы менен калды. Билгенибизден эч кимден бир акча алып карыз болгон эмес эле. Кийин эле ушундай шумдуктуулар чыкты. Биздин жерибиз, биздин акчага деп эле келип эле мынча карызым бар, мынча карызы бар деп эле келип атат. Эми онун одон курсо деле эмеспиз го, бирок жакшы билебиз да бул семьяны. Эми бул бечара 4 баласы менен кайка барат эле бул жакшы соттунан бир суранычыбыз, бир жакшы бир чечимге келсе жакшы болот эле да. Эми камбагалды төнүсүн ит кабап туруп кыла берсеңер болбойт да. Туурабы? Ушуну жакшы чечим кылып, ушул жакшы кара ишти жакшы карап бергиле, ушул ошол сураныч. Ассалому алейкум, менин атым Акматов Адилбек Кожоевич. Мен өзүм Тагытуу Малайдан болом, мына кошунасымын.
Мен мына Саламат Жени фамилиясын деле билбейм. Саламат Женики негизи бу жер. Мен ошону айта алам да. Бул эже ошо сот тошуп жүрүп эле өтүп кетти. Мунун өмүрүн эч ким деле сураган жок да. Мен мындай улан деген баласы калды. Бул улан өзү 3-чү группадагы бала өзү. Оорукчан бала. Биринчи бир жагычы. Анан иш жерде иштебейт дагы. Бул кандай болот? Мындан негизи мына талашкан туура эмес да. Biz biliyoruz da buna salama çekeceklerinin biliyoruz mu ne dedik. Anneanne şimdi öyle o çok doğrudun zamanı mes de ol. Mesela şu akkas erte turakken ne mükas ne kalıptır. Ne satı alganlar. Talaş atkanlar. Talaş atkanlar. Ha o yaktan sot olsa burmalayı bir şetken. Hatı canı kim alırdın? Onu bilmeyim de benim bunu. Gelecekte gene var anan mükas var eken de. O gelecekte gene ötüp etken dengeyinle mükas erte turak olu alıptır. Bu düşünüksüz bol odat da. Ghost register, ghost register. Ghost register de da. Ghost register. Kaysı ghost register'da işte. Karasu. Anan em ol tur gelbeyt de hakikatçılık yok bol odat. Muna azır em sizler erte gelip alsınlar da. Geçirek gelgende muna koşinlerden berdigi üyünde olat ele. Berdigi güy öt öt elek. Ana muna da baskınçılık kılıp getip vurup soğuk getivergen tur gelbeyt de. Bu Allah'dan korkuş gerek de. Uyat emes mi? Biz Саламат Эжекенин эмнеди билебиз. Саламат Эженики гана бул. Олорду талашкандарды билбейбиз бир. Каяктан чыккан зөөкүлөрүн ону деле билбейбиз. Ачык эле кеп. Бир акыйкаттын мындай туурусун чечип бергиле. Бул адамдык касиетти, адамдык маамызын бир кой бербесинчи ким ким болсун. Мындай өлө турган болсо деле бир туурусун сүйлөп өлгөн жакшы да негизи. Уят уят эмеспи мына процент деген ондой мындай. Ошо мынанча болуп деп атат. Эми ошол пулду каяктан алдың деген киши болбой атат да. Мен айтарым ушул эле. Ананы сар кечирек. Сотко эмне айтат элеңиз? Соттун өзүн соттош керек болуп атат өзүчү. Эми бул сот болбойт да, актык болбой атпайбы? Мына 3 жылдан бери эле ал сот ондон көрө соттогондон көрө бир үй салып берсе эле болот эле. Ошо талашкандаргачы. 3 жыл болду, 4 жыл болуп калды. Өзү мына соттун сот өзү карабай атат. Болсо болду мунан кийин соттун муналарды чыккырганын деле койсун, талашканын деле койсун. Ушул ойдон жабылсын. Мына ушул балага калсын. Биздин чечимибиз эле ошол. Анан бол болсо көчүрүп эле кетсин эми бир жака бир мамлекет өткөрүп эле ийсин эми бизден. Бир кереги жок да эми мындай акыйкат каякта калды. Ушуну өткөрүп берсин. Мына уландын өзүндө калсын мына бул эмеси. Билебиз биз. Апасынан калган мурас бул. Атасын көргөн эмеспиз. Apa sen buna verdiğin şu ay üyüme üyü sırağılağın. Kanda iki şekerin. Biz bileviz de coşmamın dile bunda basa kalkıştın gereği yok. Tur gel beyt de onun emeği mes. Daha geldi buna iki geldi. Buna ki buna onlardan koşunlar şunlardan hem sırağınızlar. Bir yakın öte olan sapa. Koşnaçılık kılotkan turba istedim kelime. Koşnağınızlarla kuğunluk da otağın. Ova yem şu. Atı gönümüz kim? Atım Aycamal. Атыма Жамал ушул жерде жашайм. Ушул жерден кошунасы болом. Мен 2009 жылда келип ушул жерден билем да. Келгенде ушул менин үйүм. Ушул жерде алганмын. Жакшы болду. Силер да бизге кошуна болот экенсиңер деген анан келип келип эле кайдан жайдан бирөөлөр эге болуп атса бизге деле өтө ыңгайсыз болуп атат. Анан ошого өзүбүздүн эмебизди айталы деп бул туура эмес дейм. Кудайдын деле караш керек. Адам туура. Көп отурасыздар ошондо да? Ооба. Бирок Бөшөйже мол эмежен көз өтүп кетти. Ошо айткан болчу да мен ошо 2009 жылы келген бирок ушул жергечи. Келип үй салып анан шаарда жашабай эле жашап бияка эми көчүп келдик. Өзү келгенибизге 4 жыл болду. Ошондо сүйлөшкөндө бул жерде эч ким жок болчу да жаңыча эле. Эже бар эле анан керектүү мушерден алат элем мен келип. Анан ошондо сүйлөшкөндө айткан ушу чек меники балам ушул жерге келе бер, керектүүңө ала бер, буюрса кошунолубуз анан одон бери көз өтүп кетти. Анан эми угуп алып биз эле капа болуп атабыз эми. Туура эмес иш болуптур. Туура деп. Сиз чапа. Мен дагы ушул. Аты жөнүңүз? Атым Нурзат. Биз 2014 жылы келгенбиз. Ошо келгенде биле ушу Саламат Эжеге келет элек баардыгыбыз эле. Ошо мен деле алайлыкмын деп, келгиле өкөлөрүм деп сүйүнүп тосуп алган баардыгыбызды. Анан ошо башкача немени көргөн эмес элек. Эми эле ого алып капа болуп атабыз биз деле. Сотко эмне дейсиз? Сотко Саламат Эженин балдарыныкы да эми. Башка адамды биз көргөн эмеспиз. Ушулар жашап, ушулар деле тааныйбыз биз.
87-88 жылдары ушу 6 баласы менен күйөсү өтүп кеткенден кийин ушу коёнду фермада иштейт эле. Ошо малдарын багып, ошо коюндорду багып экен, билбейм дем, ошонтип иштейт эле. Ошо иштегенде мына ушу үйдү берген саламатка, анан ошонтип иштеп жүрүп, ошондо ошонтип бирөөлөрдөн акча алып, бирөөлөрдөн сурабай, ушу балдарын ушунтип багып, эми келип эле ушу келечектин аялынан акча алып эле миллионго айланып кетсе бул туура эмес да мен. Туура эмес деп ойлоймун. Анан келечектин иштегенинен пайдаланып бул сабатсыз, баягы эмнени билбейбиз, бая туура адамбыз да биз. Боптур эми документти кылып берет деп эле документтерди бергенде бул ошо өзүнө өткөзүп алган дешет да мына элдин баардыгы эле айтышат да. Анан эми саламат менен келечектин эми өлгөнү болуп калды. Өлгөн адам деле эми мына бул мындай тынч жатыш керек да. Аялы деле ушу күйөөсүн ыраазы кылам десе ушинтип мына аркасынан талашып ушу өткөзүп алган жерлерди палан кылбай эле ана жарым жерди берип атат экен, ошону алып анан тынч эле чечишип алса жакшы болот эле. Анан бул жерде деле сот деле туура чечпей эле баягы пул берген сүйлөп эле анан бизге окшогон камбагал адамдар койчу эмне кылып камбагалдардын сөз карапайым элдин сөзү сүйлөнбөйт да. Анан ушундай эми ушул менин айтканым. Эми ушу уланга эле чечип берип койсо жакшы болобу? Билбейм эми булам төрт баласы менен каяка барат? Азыр мынандай иштебеген маал болсо, иш жок болсо кандай болот билбейм. Ушу улам тарап болуп атат да, уламдын немеси болсо чечип берсе ошондо. Чыгарсын деп турат, жетип турат мына бул. Эй, мынаны өзү билип туруп анан чапташ керек эле да. Мынага жооп барбы өзү? Не деп чаптап мынаны? Сен ошо токтой соттон үйдөн жана. Туру келбейт да мынанын өзүн. Мынаны чыгарган кишини, мынаны чаптаган кишини сотко бериш керек да өзү. Мына бул үйдө алынсын деле деген кап экен да мына. Булардын кабары деле жок да анан. Мына карачы мынакей. Сотко чакыруу деле келбес анан кандай келип жабыштырып кетет муну. Мындай да биз ушул сотто азыркы мына президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевич сизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Ушундай коррупция жоголсун. Анан соттор туура чечим чыгарып берсе деген ойдобуз. Биз Ишкаван эл ошонун немесинен келдик да. Бул уландын үйү негизи. Уландын ооба уландын үйү уландын үйү өзүнө калсын деген чечимди чыгарып бергиле деп биз суранып сотторго урматтуу сот урматтуу Садыр Нургожоевич президентке кайрылып атабыз. Биз көпчүлүк Ишкаван эли ушул уландын тарабын талашканы келдик. Себеп дегенде төрт баласы менен бир азыр иштебейт бул дагы. Өзү дагы ден соолугу начар нерселерди аялы дагы төрт баласы менен азыр куугунтукка чыгарып каяка барышат булар? Өзүн үйүн азыр эми пулдардын ооба алдым саттык да. Бул башында деле болбогон эмес булар, көргөн эмес ал акчаны алганын. Туурабы? Бул азыр бизге көп акча беришиң керек, сен миллион дептир. Ошол убакта деле алып келгенде чек миллион эмес болчу да. Миллион эмес болчу. Эң алдыңкы чектер 6 сотик болсо деле ошол убакта деле 20,000 болчу. Ашып өзү менен кошо жанагы Турганбаев келечек алып деле кете албады окшойт ошол миллион сомду. Алып кете албады, миллион сомду алып кете албады. Бул жерде берген дагы өлүп калды азыр, алган деле. Бул мисалы үчүн бул отурган балдары көргөнү жок да. Доказательство жок болуп атпайбы азыр? Азыр ушул туура чечимге келип соттордагы карапайым элдин атына чечип берсе деген ойдобуз. Эл ошонун тарабын талашып келдик. Анан биздин Ишкабайдын элинин дагы бир чечими бар. Биз ушундай бир момун калк экенбиз, момун эл экенбиз. Биздин мына бул 2 сотик жерибиз бар, үлүштүк элдин, карапайым элдин. Элдин тарабына сот судьялар эми каякта жүрөт билбейбиз. Чече ал 5 жылдан бери чече албай атат. Эл барат Бишкекке, кайра келет, анын арасында аксакалдар өлүп кетти. Мына ушул судьялардын өзүнүн ишине бир кайдыгер жасаганы, кайдыгерлиги. Бул кайдыгерлиги дегенибиз себеби бул өздөрүнүн жумушун аткарбай эле акча үчүн, коррупция үчүн, өзүнүн гана кызыкчылыгы үчүн иштеп калгандыгы Кыргызстандын соттору. Бул мына бул ушул Ишкаван эли 5 жылдан бери өзүнүн 2 сотик үлүштүк өзүнүн менчик жерин ала албай атат. Муну ушуну сөзсүз чыгарып коюңуздар. Бул элдин атынан ушул айыл башчыларга дере барып жогорку Бишкекке дере барды.
Al barışat, kayra cevap koyup gelişet. Bu uşul sottorubuzdun, özübüzün sudyalarımızın şol kaydı gerilige. Yani, Urmattu Prezident, bizim uşul İşkavan ayılının uşul eksotik, ülüştük yerinde çeşip verip koysanızlar, sizden suran Taşıyev, Kamçıbek. Çok emin. Mesele emin, Prezident demez de. Prezident işte, ey. Tetik yerge gubernatorı koydu. Mırdı koydu. Hakimdi koydu, aile hükümetini koydu. Anan alar ne? Eşekte kalay vanda alar çeşpesi. Alar em oşol prikaz barbatat, buyruk barbatat, oşol özünün kaydıgerliği gibi cumuşnan. Na, kaysı yerge barba, yeldin barı prezidentke dattanışat. Prezidentten ümit kılışat. Büro, adrece, oşol prezidentke ümit kılıp, bar kayırlı otaslarda biz kaysı yerge barsak oşol sözde açışat. Anda jergiliktü çınavniklerden barın joyu öyle koymaylı, hakimden baş, aile hükümetten baş kılıp, Gubernatoruna çeyin joyup tıştap, anam prezidentlerine talaklı oturuş gerek. Alar ne? Maselenin çeşpesi. Ne yıkılı oturat? Kondisyonerminin bölmede otursa. Şu böğrü bayıp. Emnesine ağalarına aylık tölünü oturat. Ben karsam şu böğrü bayıp 20 yıldan beri şu talağa mal uzu ayday alıverdik degin. Sebe böğrü bayıp general degin. Şu yaka mal da. Kaysı böğrü bayıp kim al? Böğrü bayıp degin general da. Buna bizim özümüzün ülüş çerimizge egeder bulmadık. Cahit çerimizge çe. O şey böğrü bayıp satıp alıp 30 gektir yerde mal dardı öt göz bey 5-6 yıldan beri sottoşup dağı dele. Şu, atı kim böğrü bayıp? Böğrü bayıp kim ele atı? Böğrü bayıp. Uy böğrü bayıp atı kim? Oşon ayağına Börbayev general bolgon kişi de anan keyin ushul bizdin 30 gektir yerimizi alıp alıp maldardı baylap oşo ne de boynida iştegen kişi bolgon ana atabız de bile mal alıbızı aydap ötelbay mına bizdin aksakallar 5 yıldan beri sottoşobuz sottoşup sottoşup em 3 yarım gektir yer kalganda oşo sotqa barabız Bişkekke 10 yılı vardı bu. Tegele sottor uşu böğür bayıp kalıyor, çeçip koyuyor. Bizge çeçip beyt aylanayın. Siz aytmakçı, bu oşol karapayım kalktın ünün uğuşu için oturat da gubernator oturat, aile hükümetler oturat, aile başçılar oturat. A bulardın tili ötüp, uğup, elin kızmatın kılbası alır. Hem ne için akça alıp yerde özü, özün özü kamsız da oturat. Dal oşol uydu talaşıp, tınç koyboy, uyunu tınçtık berbey, gündö kel bızıl çu salı atkan sol жанагы госрегистрде иштеген Турганбаев ак жол той дегендерге эми тынч койгула бизди муну үйгө тийишпейли мунунан бул жагын алгыла бизди тынч койгула деп ушуга да барышыптыр да эми ошондой десе дагы ал ынсапсызга кашык берсе беш урт айттан болуп ошого да алымсынбай буларды ушул үйдөн чыгарганга жанды албастап жанын койбой аттыр эми андан сырткары бул Ulan belki gelseniz, kol götürüp, uğurup, bunday bir çoğmuşlumduk, zombuluk hareketlerinde gösterdiler de, siz de bu kaçayın kol götürüp, gelgende uğurup da cürdü. Ötken bundan bir iki hafta morun, üç hafta morun gene. Gel o şu apası, iki balasının gelip, şu yolda gelip, haymalap, uğurup. Sizler de? Biz kütbe günü saati abitlerdi, şu kütbe günüze gelip. Милиция бар биле жок беле? Жок эле. Бир 2 саатча мушташтык. Урушуп. Эми алар киши да мен кол көтөрүп эдим да. Калагына кылып уруп атты анан балдар бөлүштүрүш болуп атты. Балдар деле колум кайрып койду. Бир чоң баласы бар экен. Колум кайрып салды. Анан ошодо эки баласы менен апасы үчөлөп мени уруп тепкилеп кетти. Аягымды да аймалап кетти. Ошо чак түштү ошо уруп согуп кетти бизди. Мына ушундай ушундай да ушундай турмушта ушундай эмне деп айтышты деле билбей калдык эми биз буйруса урматтуу көрөрмандар бул окуянын бул иштин жыйынтыгына дагы сөз беребиз сиздерге соттор кандай чечим чыгарат бул боюнча бетти сыйрып эле ушул үйдөгү төрт баласы менен чейде балдарын көчөгө чыгарып куугундуктап үйдөн коолап чыгабы же ынсап Şu Kudaydan korkup sottor kişine uyalıp anan adaletli seçim çıkarabı anı dağı sizlerge nazarınızlarga sizlerden aldığınızlarga biz alıp çıkabız. Azdır biz dağı uşul işten giyin jakta uçlarına andan sırtkarı uşul sot organlarına barıp iştin çocayın dağı taldap sizlerge görsetöz.
мына. Сен урба, эй, урбагын сен бир эле келип алды, эй, мынан карасыңачы, кудай, урып атат мына келип алып, эй, ахмак. Дагы урам. Ур, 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 ур. Ур күнү биринде. Ур. Келип токмокка. Ур. Мен телефонго чыктым. Эч жолго сүйлөштүң. Ур. Эмне сен ишинме? Сен жалган сүйлөп айтасыңбы? Урп кетет дейсиң. Сен жалган сүйлөп айтасыңбы? Ур, ур. Ур. Кана сен кыйынсың да, сен кыйынсың да, ой. Сен о кудайдан ам коркпойсуң да. Sen öte kıyın sayalsın da, vurup getesin, soğup getesin buranın üyü bilesin, gel o buzasın. İyi gün birinde gel, uğur at. He, uğur atmayısın mı gel? Baldarımı da arlaştırmayın. Sen, sen baldarımla gel atkanın toru var mı? Ertemine gel o, baldarımla gel atmayısın mı? Uğur, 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 sen kıyınsın da uğur. Dağım ne kıl uğur harekesin? Buna benim betimde aymak tıttın. Benim baldarım için ruhsat ver. Ey sen ruhsat ver gide, sen, sen kimsin? Sen ne salıp koydun mu bu uyda? Bir darak tiyip koydun mu? Men uşu baldar tuğan uşu uydun gelini min. Men uktun mu? Men toktayım mı? Uktun mu? Men toktayım mı men? Katılsın mı? Katılsın mı? Katılsın mı? Can koy, can koy. Tel tağın geçi vursa, can koy. Katılsın sen. Rumbay. Katılsın sen. Rumbay. Katılsın. Çolama da. Rumbay. Niye kılarkensin can koy? Katılsın sen. Rumbay. Sen katınsın. Durun bak, koyun. Kaç çoluma da adam. Koyun, koyun, çıkın, durun bak. Bul katın. Sen çeçip koysan olmuyor mu? Sen ne kılarsın? Ben açaydım sizi ya. Ne kılıp çeçip sana üydü verip koyuş gerek böyle? Yok seni, seni ne üydü verip koyuş gerek böyle çeçip ey bunda düşünsün. Ya ayal başı veremesin. Ya uğursat verip koydum ballarım. Ulan karasam çılık kıldat otkanı. Ey toa. Ayak başı veresin. Uğursat verdim ey. Ha, uğur cettim de bul. Uğur uğrar. Bul cettim. Atenesi çok. Uğur al. Öçün al al uçudan. Ayak başı uğursat verdim ben ey. Ulan karasam. Ayak başı men uğursat verip koydum. Ulan karasam ey. Ey sen ki? Sen ki? Sen ki? Ey sen ki? Mas kaç. Koyverip komşun al. Kaç da otam. Bak gir sen. Bak gir bak. Ne ne? Girin. Sen ural emese sen kalsın. Sen ural emese. Menkine ural emese. Ne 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 kılasın? E sögün bögün sen ki? Sen sögün bögün e. E sen gelsen gir öyle. Sen gelmesen şıkayla şu tızı şıkılır e. Bar çoğal çoğal. E sen sen kıyısın mı sen? Sen kıyısın mı? Makil de var. Girip gitsin mi? Bas bas bas. Bas bas bas. Cilmalaş bittin o e. Oldu çey. Kaçer dinle. Çaz koyana el başına çalış. Çal boy. Nake urmattular erte menen saat 9. Bizdin üyübüzgö mına alayal dağ geldi. Sadır Japaров Ташиев кечегиде мечиттердин көзөмөлүңүздөрдө болуп келдим. Ушул аялдан эч эле кутула албай койдук. Мына балдары, мына эртең менен келет биздин үйгө. Постоянно. Менин үй бүлөмдүн тынчтыгын бузат. Балдарымды коркутат. Мына аял. Именно. Мына жөндөн жөн госрегистрден качан келдим? Үйү, үйүбүздү качан келдим? Бир тууган кайнышына качан келдим? Ур, качан келдим? Ур, ур, ур. Сен урганың керек. Качан келдим? Ур, качан ур. Ур, ур. Дагы урма, улан, тарт. Балдарымды аралаштырбам мен. Ушул бал балдарымды аралаштырбам балдарым. Урунбагы. Май жонгой урсун, э, жонгой, э, ур, мына, мына дагы ур, ур. Балдарымды мени ур, аралаштырба. Ур, ур. Балдарымды аралаштырбасың дагы, э. Ошону кала ортасың сен. Ур, ур. Э? Ур, ур. Ушул аялдын күйөсү менин үйүмдү документ кылып ушул күнгө чейин, ушул күнгө чейин Ак жол тойдун намына каттатып коюп, мына Ак жол той буга задарет этип коюп жүргөн жүрүшүн кара. Мен Ак жолдойдун түгүнө жетемин. Ошондо анан сенин мурдуңа курт түшөт. Ошондо сенин калтагыңды жедим менчи, калтагыңды жедим. Билбейт жок. Эч нерсени ким сатты? Сатканын биз көргөн эмеспиз, ким сатканын ал. Кереги жок ага. Болду иш жок. Балдарым болду. Эй, ит, мен балдарым менен келгенин калпы. Балдарым келгенин калпы. Балдарым келип атат, мына келип атат, балдарым келип атат. Эй, постоянно балдарың менен келесиң го. Мына менин балдарым, мына. Балдарым урматтуу мына. Мен балдарым жүрөгү түшүп мына үйдөн чыга албайт. Постоянно ушул азыр көрдүңүздөр урганын.
Мен сенин түгүңө жетем. Сенин түгүңө жетем. Келет. Келет. Кудайга шүгүр келет. Айылмам жок жүрүп адам келесин, а? Ташыла. Сүйлөчү да. Ошол балдар үчүн уруксат берип койгом үйдөчү. Сен чыга таң калган үйбү? Сатып алган. Сатып алган. Сатып алган. Соттайм жарылда отурасың го. Сен кайсы путуңа кулга сатып алган өзүң далилдеп берип атасың го. Сотто э. Кайсы же? Мен айт, сен сатып алгансың. Ким? Эмне кимден сатып алгансың? Мынан интервью алчык ана коёма. Ала албайм дагы да. Эмнеге алат? Кошуналарга ким сатты? Эй, мени кара. Кошуналарга ким сатты? Айтчы ким саткан? Эй, саткан сатып алганда бул келишимде болгонбу? Бир сом алганбы? Көргөнсүңбү? А? Кошуналарга ким сатты? Аны дөлдүрөп турат. Эй, саткан эмес. Эмми мына бул саткан эмес. Сен саткан адамга барып талап кылгын, уктуңбу? Пулга алган адамдан талап кылгын. Мен саткан эмес. Сен азыркы урганыңыч. Саламат бизге. Жапаркулова Гүлбарчын эсиз. Мен атым Улукбек, фамилиям Карбек улу. Биз Кучубаев Уландын иши боюнча иликтөө жасап атканбыз. Ошол боюнча сиз бизге комментарий бере аласызбы? Сиздин пикириңиз дагы сиздин чындыкты да угалы деп атканбыз да. Жолуксак деле болот. Жолуксак деле болот. Биз оштобуз. Шаардык сотчуга келе албайсызбы? Шаардык сот жактамы? Сиз ошо жактасызбы? Эмне камерага тартасыңарбы? Ооба, комментарий алабыз да. Жок, мен камерага түшкүм келбейт, эмне болду? Өзүм деле бермесин силерге, Жок, желаниеңиз да эмес, бул жакта тиги адам жапа чегип атпайбы? Ошонун карын. Анан сиз Кантиванын үйүнө коолап барып, кол көтөрүп, ага физикалык да күч көрсөтүп, коркутуп ар кандай угрозаларды кылып атыпсызбы? Видеолорун көрсөтпөдүбү бизгечи? Сиз видео Фотосташылары келип, кетип калышкан. Фотосташыларга да булар сезим берип коюшкан. Ошондуктан созулуп жатат. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Кара Суу районундагы кадастр мамлекеттик мекемесинде турабыз. Жогорудагы Кучубаев Улан деген жарандын үйүнүн жеринин тагдыры боюнча биз азыр дал ушул мекемеден жердин статусун, ошол мыйзамдуулугун такташ үчүн жердин статусун билгени келдик. Бул мамлекеттикпи же мамлекеттик муниципалдыкпы же жеке менчикпи? Ошонун статусун аныктаганы келдик. Жүрүңүздөр, азыр биз бул жактан маалымат сурап көрөлү. Эмне деп жооп беришет, анын баарын алдыда көрөсүздөр. Жүрүңүздөр. Саламатсыздарбы? Бардык кадр бияктын. Келиң. Менин атым Улукбек эже, бир жагдай боюнча. Сиз Салам алейкум эке. Атым Улукбек, мен журналистмин. Аксакал эми. Мен ушундай эле. Тургунбаев Акжолтойдун чоо жайын турайын дедик эле, каякта ал азыр? Жумушта жок. Тургунбаев Акжолтой азыр арызын негизинде эмгек акы сакталбаган өрүүгө берилген. Түшүнгөн жокмун? Эмгек акы сакталбаган өрүүгө берилген. Өргө? Өргө. Өргө. Отпуска. Отпуска берилген. Азыр мына эмеде кубок кирмеле боюнча Москва шаарында ошол эме болуп атат. Бильярд боюнча Кыргызстандын жакшы али байгелүү орундарын ээлеген. Азыр ошол чакыруусу боюнча ошол жака баруу үчүн эмгек акы сакталган өргө алган азыр. Ал бильярд боюнча Москвага кеттиби? Мен баягы эле чемпионат, Кыргызстан чемпионатына катышып атат. Өткөндө көрдүңөрбү? Эмеде. Биз азыр аны көргөн жокпуз, аны көрүп атабыз. Биз жерлерди алып алгандыгы тууралуу көрүп атабыз да. Жерлер боюнча дагы чемпион окшойт аланда. Анысын билбейм. Мен азыр эми ошол комдук иштерге катышканы боюнча ушу бильярд. Ал иштебей эле анда бильярд ойноп жүрөбү көчөдө? Жок, азыр эми эмгек акы сакталган өргү берилген. Ал могу жакта жерлер боюнча чемпион болуп атыптыр да, ошого сурайлы дегем. Мына урматтуу көрөрмандар, отдел кадрдын кызматкерлери айтып атат, ал эмгек өргөсүнө чыгып кетти, айлыгы сакталган. Эмгек акы сакталбаган. Сакталбаганбы? Эмгек акы сакталбаган өргөгө чыгыптыр. Бирок бильярд боюнча чемпион экен ал. Биз жер боюнча дагы чемпион деп ага
Нан берип койсок болчу да экен бул кара суда. Жерлерди катуу өзүнө менчиктештирет экен, ошонун түшүндүрмө ала алды экен биз өздөрүнөнчү. Бирок жок экен, майда жок. Дагы буйруса жолубуз түшкөндө келебиз, ошонун өзүнөн маалымат сурайбыз. Госрегистрдин мамлекеттик кадастр бөлүмүнө келдик. Шерматов Русланбек деген жетекчи экен, азыр өзүнөн комментарий алалы. Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Русланбек байке. Биз Натуз Улукбек. Эркин журналистпиз, фамилиябыз Карбекулу. Бул жакы жекебиз жактоочу, адвокат Жылдызыче. Кара Суу районунун госрегистри болуп көрбөгөндөй бир башкача жагдайлар. Анын мисалы Улан Кучубаев деген жаранды бүгүнкү күндө үйүнөн чыгарып, жашап жаткан үйүн тартып алып, бул жакта ушул кландык, анан тууганчылык саясат менен агасы инисин өткөзүп, иниси жеңесин өткөзүп, жеңеси сиңдисин өткөзүп, анан ушундай баш айландырып, бир үй бүлөнүн кичинекей бир багар көгөрү жок мындай бечара үй бүлөнү кууратып бүтүпсүңөр да. Бул жакта ким жөнүндө сөз болот конкретно? Жапаркулова Гүлбарчын жакшы билесиң го, Жапаркулова Турганбаев келечи, Турганбаев акчы. Турганбаевтар ак жолтойду деле чакырсаң, ошо ак жолтой тоже келип эме кылсын да, комментарий берсин ак жолтойдо ачы келчи. Вот мынакей негизи вот ушул эки ак жолтой менен келечектин баягы мындай ушундай иштин айынан негизичи госрегистрдин баягы ушундай иш аракетин айынан ушундай сот кандай болот? Сот катышып атпайбы? Эми сот болуп атат, сот жүрүп атат дагы элечи, бирок деген үйдөн чыгарылсын деген, улам улам үйдөн чыгарылсын деген жанагы. Төлөйкөн завхозу болгон Советтер Союзунда. Ошондо 6 гектар жер коен баккан ферма болгон. Коендун этин, терисин Советтер Союзунда ушул тараптарга өкмөткө совет бийлигине даярдап турган да. Анан ошону бүгүнкү күндө госрегистр каттап каттоо чыгарган да, силер каттап аны эмнин негизинде каттап, эмне кандай нерсеге таянып? Мына бул токтом. Коен баккан ферма болгон, ошонун аймагына караган жер болгон. Ошо бул эми азыр бир барак кагаз менен сизге комментарий бере албайм, мына юристтер изучение кылып жок. Жок, азыр эми дейт да, Руслан макулдуу юристиңерге дагы мындай суроо да. Вообще соттун чечимдери келгендечи негизи катталабы, катторгон ба? Соттун чечимдери катталат. Бияка стол коюп келип алсаңыз жакшы болот эле да байке. Жок, азыр эми биз бул документти көрүп изучение кылбай туруп сиздерге калай. Сиздер вообще изучение кылбай атасыңар, кылгыңыздар да келбей атат. Жок, кылабыз, болуп турабыз, мен айтсаңыз да кылабыз биз. Эми мындай отурсаңыз көргөзө элем да көрөйүнчү. Негизи таң калбаган нерсечи, негизи кандай дейт, соттун чечимичи кандай болбосун келгенде деген катталабы? Соттун чечими катталат бизге. Кайсы графага катталат? Үчүнчү разделге, эгер күчүнө кирбесе. Төп туура айтасыз э закондо. Анда мисалы мынакей 2017-жылычы силерге мындай токтом берип атат да. Кара Суу райондук мамлекеттик башкармасы сиздин арызыңызга таанышып төмөндөгүдөй маалымат берет. Сиз каттоого тапшырган жана соттун сандуу токтому менен таанышып, соттун токтомун айтып атат да. Анда КО деген цифраны айтып атат. Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнүн Ишкаан айылында идентификациялык коддук сандуу кыймылсыз мүлктө карата Мамбетакун Эркингүлдүн атына сандуу сатып алуу келишимдер негизинде мамлекеттик каттоодо отурат. Ошол себептен кыймылсыз мүлктөгү укуктарды каттоо эрежесинин 7-чи клаабасынын 58-чи параграфына ылайык бул токтом архивдик материалдарга маалымат үчүн тиркелгенин билдиребиз деп атат. Эмнеге маалымат деп атасыңар да, ошол таң калыштуу. Маалымат болуп катталыш керекпи же каттоого алыныш керекпи? Маалымат болуп, маалымат болгондо көрөлү ошону кандай токтом, биз биринчи токтомду көрөлүчү, таанышайлы, азыр эми туура берип атат. Эгер соттун чечими күчүнө кирбесе, анда үчүнчү разделге чектөө катары катталат. А бирок мына, эмнеге маалымат катары деп каттап атасыңар бека? Значит, соттун өзү күчүнө кире элек. Материалдар менен таанышайык, айтып атабыз, биз эч нерсе баардыгына жооп беребиз. Пожалуйста, көрөлү, таанышайык, азыр эми келип эле. Мындай кылалы. Мынакей КО дайыма сотко катышып жүрөсүң го, сен билесиң да э. КО деген бул эмне? Жанагы Ош шаардык жаранды иштер боюнча же эколог иштер боюнча соттук коллегиясынын эмеси да бул номер. Номер э. Бул токтом Ош шаардык соттун токтому экенин ишенесиңби?
Сотко качып жүрөсүң. Доктор көрөлү үчүн. Мен бул сотко мен качкан эмесмин биринчиден. Бүгүнчүдөн бул жерге сабай качып. Эми азыр карабайсың мынакей ошонун айына биз кандай страдать этип атат жөн кишичи. Вот смотри, могу деген демек кат маалымат аркылуу тиркеп атасың азыр. Муну жөн кандай каттаган жоосуң 3-чү разделге. Бул деген шалакылыкты. Кумушку. Билдиреби? Кумушка жатпайт. Андан кийин анда мен могу Беренин аткат муну статьяны аттырып атсаңар. Кылмышка жатпайбы? Актылар негизги укуктарды жана чектөөлөрдү каттоо. Бул жерде 28-чи параграфта соттун чечими милдеттүү түрдө туура катталат. Эгер күчүнө кирбесе 3-чү разделге чектөө катары катталат. Ал укук биринен бирине өтүп кетпейт. Жок, катталганыңар силер эмне үчүн катталбай маалымат деп берип атасыңар катта? Көрөйк, ошону айтып атпайм, көрөйк. Ана бул жерде жазылып берилет. Канча убакыт керек сизге негизи? Ачып көрүш керек. Sizge kança vakit gerek olsun karakterin? Yok yok işte ki bunday da adam degen ki özünün günösün ki boynunu alıp duruyor, tura mesi kılıp koyup duruyoruz. Bizdeki de seçim layı ve yakışta aylan da verbe, aylan da verbe. Sizde tura mesi kılıp duruyoruz. Aylan da aylan kılıp da alıcı yerde sot var da, sotun seçimini kıraydı da. Ne özgürtü de alıyor? Sotun da olur da mı ki? Sotun seçimi kırıyor tarzı da, sotun seçimi beçaranı köçüge çıkarıp koyuyor tarzı da. Yemi biz sotun. Yemi sizler kolunlar kalıp, onu koyup, sot çeçeti de deyip durasınlar bir yakta. Kılgılıklı kılıp bulacakta funksiyonallık milletini de atkarbaysınlar. Ha, sizlerden kızıklar, kolleginler bulacakta жерди адамча кайрылып бул эже бул эженин кайненеси келип мен сен билимдүү элең шу тааныйт элем сени кел менин жеримди каттап бер десе өзүнүн инисине каттап алып атат документ кылып жасатып булардын карапайымдыгынан пайдаланып ал иниси кайра мунун жеңесине каттайт жеңеси сиңдисине каттайт дагы силер могу жакта каттабай койгон жагдайда соттун чечимин бекитпей койгонуңар үчүн колдон колго өтүп эми сот процесси татаалдашып атат Улук мырза. Ушундай болуп атат дейм, ушуну сизге туура түшүнүп атам, бул эжелерге туура түшүнүп атам. Колдон келсе жардам беребиз. Бирок анда эми азыр өтүп кетти. Могу гос регистрдечи мондай нерсе болуп атат да, вот мына гос регистрдеги сатуу алуу келишимин, сатуу алуу келишими деген мына Турганбаевдин мынакей колу. Биринчи Турганбаевдин колу. Ак жолтой. Эми бул көзгө экинчи Турганбаевдин да колу. Үчүнчү Турганбаевдин колу ак жолтойдун. Гос регистрде иштеген адамдын ар кайсы жерде кол ар башка. Эми анда бул сатуу алуу келишимин анда ким түздү? Бул жерде кантип бул көз көрүнө эле билине эле турбайбы? Бул ар кайсы жактар кандай? Демек госрегистрде регистрация кыла турган анда специалист анда кимдин колун койдурду бул жердечи? Сатуу алуу келишимин кылганда эки адам тең келип паспорту менен личностун аныктап туруп анан кол коет. Бул жерге ким колду анда Турганбаевда? Анда бул жерге ким? Бул жерге ким? Бул жерге ким кол койду да? Ар кайсы сатуу алуу келишимде Турганбаевда ак жолтойдун колу ар кандай. А бул маселе кимдики? Мамлекеттик каттоо органында болуп аткан окуя да. Бул деген жөн эле доверенность жазган жок да. Все, бул боюнча түшүндүм. Бул боюнча бул мага келгенге чейин болуптур. Бирок менин ал мыйгарым укугумда колдордун оригинал же оригинал эмес экенин тастыктоочу ыйгарым укугум жок. Бул боюнча атайын МВДда экспертиза бар. Ошого назначтым. Эгер анын колу келгенсо текшерип чара көрөбүз. Эч кандай каршылыгым жок. Ар дайым муну азыр аты жөнүңүз ким байке? Абылбек менин атым. Бул жакта эмне кызматтасыз? Мен картографияда адисмин, жетектөөчү. Фамилияңыз кандай байке? Кашбай Мамат агыл Алиевич. Абылбек байке. Айтып бериңизчи, эмне болуптур бул 6 гектар жер? Бул 6 гектар жерди азыр мен үчүн статусу эмне экен? Бул өндүрүштүк. Өндүрүштүк болгондо кандай болот? Мон жерде мындай да. Айыл чар производство да? Производство да. Мына Союз потребитель общества кооператив Ошской области. Муну сатып атат 6 гектар частный адамга. Жороев Канатбек Ташболот точке. Муну документтери азыр биз архивден изучать этели. Анан жооп берели. Муну кагаздардын предварительно алдык. Бирок бул жер 6 гектар жер ушул баягы загад конторого тиешелүү болгон ошо мына союз потребителей общества кооператив Ошской области ошол бир жаранга сатылды эми архивден карап тастагандан кийин компьютер жазып астына кол койду бир жаранга сатылып атап ал анан кийин бөлүнөт бул трансформация болгон эмес өндүрүштүк өндүрүштүк э ал жака турак жай курганга болобу турак жай курганга биз бага жооп бербейбиз жок өндүрүштүк жерге кылса болобу өндүрүштүк жерге биз жооп бербейбиз деп атпаймынбы анын архитектура жок негизи адис катары негизи адис катары мен мына камерада айта албайм эчтеке азыр архивти карайм мен э макул тартпай эле койсун коду карадым тартпай эле койсун коду карадым же архивтерди карайбыз жүрүңүз анда карайбыз жүрүңүз Улан Күчүбаевдин жери боюнча маселени териштирүү үчүн азыр биз Карасуу кадастр мамлекеттик мекемесинен чыктык.
Урматтуу көрөрмандар, бул жагдайды биз сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн бир нерсеге маани берип айтып коюуну туура көрүп атабыз. Анткени колубузда азыр менин колумда архивтик 1974 жылкы совхоз Түлейкен деген азыркы Кызыл Кыштак аймагындагы совхоз Түлейкен болуп аталган ошол учурда ошонун токтому турат. Бул токтомдо жайыт жер экендиги так көрсөтүлүп атат. 500 дана коён багуу үчүн булар загат контораға уактылуу берет. Эми ошол мезгилдеги жер кодексинде земельный кодекс Кыргызская ССР деген аталышта аныкталган, анда жайыт жер өзгөчө корукта болгондугун анан мамлекеттин менчигинде экендигин так көрсөткөн да. Эми биз демек бул жагдайдан улам биз азыр кадастр мекемесине келип маселени териштирүү үчүн суроо салганыбызда бизге официалдуу маалымат берип атат. Азыркы жер кодексинде жер мыйзамдарына ылайык биз бүгүн жайыт жери багытында статусунда турган жер бул мамлекеттин менчиги, мамлекеттин мындай өзгөчө коруктагы жер болуп эсептелет. Муну эч ким эч качан жеке менчикке өткөзүүгө же башка максаттарда колдонууга тыюу салынат да. Кандайча бүгүнкү күндө ушул жерлер жеке менчикке өтүп кетти деген суроо бизди түйшөлтүп атат. Эми мына булардын официалдуу маалыматын да бизге берип атат. Ошол 6 гектар азыркы Кызыл Кыштак мурдагы жана совхоз Түлейкендин жери өндүрүштүк максатта пайдаланууга берилген экен. Бүгүнкү күндө мунун статусу өндүрүштүк максатта экен. Эми муну такташ үчүн биз азыр Ош облустук жерге жайгаштыруу боюнча мамлекеттик мекемесине келдик. Биз бул жактан маселени териштирип, жердин чыныгы статусу кандай экендигин аныктоо үчүн ушул жер долбоору мамлекеттик ишканасына келдик. Азыр жүрүңүздөр, ушул нерсени суроо салып көрөлү. Жолдоштерге чуңурса, бул жерде ошол УКМКнын тергөөчүсү ишти эмне деп жаап коюптур? Ишти жапканда ЗАС кылмыштын курамы жокко байланыштуу кылмыш ишин козгоодон баш тартылсын деген чечим кабыл. Биз да ошону окуп, биз да таң калдык. Бул эженин апасы Саламат деген эже болуп, ал эми мындай юридикалык билими жок болгон карапайым үй бүлө болгон. Анан баратары жердин документи жок. Анан бул тааныш экен деп келечек госрегистрде иштейт. Келечекке барып балам каттап бер, үйдү документтештирип бер десе хорошо апа дейт дагы өзүнүн үкөсүнө кылып коет. Өзүнүн үкөсү кичинекей жакшы бала болуп Акжолтой азыр госрегистрде иштеп аткан. Ошол мезгилде кемек жаштагы бала болду. И ошонун наамына 22 жаштагы 22-21 жаштагы. Бул эжелердин үйүн жашап аткан жердин баардык аймагы 35 сотук жерди ар жолтого каттап коет. Мамлекеттик өзгөчө коруктагы аймак да бул жайыт жер сынбы. Эми ошол жайыт жер мамлекеттин өзгөчө коругундагы жер кантип жеке менчикке өтүп кетти, кантип бүгүнкү күндө ошол жерде кылмыш иши жок деген суроо бизди түйшөлтүп атат да. Эми ушуну надзорный орган катары сиздер укуктук баа беришиңиздерди, ошондой тергөөчүнүн жыйынтыгына чара көрүштү сиздердин колуңузда болгон үчүн сиздерге келип атабыз. Буга чейин дагы кайрылган бир эже буга мисалы эми улатпайбы, токтомду карасаң таң калыштуу болуп атат да. Мындай деп берип атат: жана 6 гектар жөнүндө эч кандай маалымат жок. Биринчи архивтик материал алдык Карасуу райондук управление градостроительства архивтик материал отводе пастбищных земельных участков от завхоза Түлейкен по строительству кроличной фермы на основании решения исполнительного комитета не имеет информации. Хотя информация бере атабыз да. Экинчи, гипрозелден сурадым, гипрозелден сурасам тоже не имеется информация да. То есть информация не получена. Экинчиси айтып атат, анан кайра айтып атат да, баардык жерде информация жок жок деп ишти жаап атат. Эми информация жок болуп атса, анда кылмыш ишинин состав преступления жок болгондуктан кылмыш ишти жабуудан баш тартам деген туура эмес го дейм. Түшүндүңбү? Маалымат болуп, маалыматты текшерип көрсүн. Анан маалымат текшерип көргөндөн кийин чындап эле кылмыш иши жок болсо, анда мынакей текшерилди, мондай мондай болгондо кылмыш иши жок деп туруп, анан могу токтом жапса болот да. А бирок эч кандай информация не получена, информация не имеется дейт дагы анан кылмыш иши жаап коет да. Отказать возбуждение уголовного дела до следственной проверки. Эми мейли
албай жата турган болсо кайта узатса болот да, азыр албай жатабыз, албай жаткандыктан кичине узартылсын деп толпойдон жапса болобу? А мынакей эмне себептен мына азыр өзүнүн журналисттик иликтөөсүндө токтомду алып чыгып атат. Мынакей биякта жайыт жери деп айтылат. А жайыт жери дейт турган болсо, кайра бул регистрден мынакей Улукбек уулу кайта запрос алып атат мынакей. А эмне себептен Бокоевдун ишин кайра келип алып деген журналисттер кылыш керек да? Бокоев эмне себептен ушул информацияны алган жок? Мынакей жайыт жери кандайча өндүрүшкө өтүп атат да, частный собственностько өтүп кетип атат, жеке менчикке өтүп атат. А хотя жайыт жери деген жеке менчикке эч качан өтпөш керек го, бул азыр кыргыз мамлекеттеги аябай острый вопрос го. Анан ушуну жок деп туруп жаап коюп атат да, караңыз. Эми урматтуу прокурорубуз да бул жакта мына эже отурат. Байкуш төрт баласы менен мындай бир жардамга муктаж үй бүлө эптеп жашап атат да, мындай оокат курсагын тойгозуп атат. Ошону барып алып өкүм зордук кылып жанагы азыркы госрегистрде иштейт экен. Азыр ушунун ээри учурда бул эжелерден талашып аткан жаран агасы госрегистрде иштейт, ал каза болуп калат, иниси да госрегистрде иштейт. Ал Тургунбаев Акжолтой деген киши. Тургунбаев келечектин иниси. Анан маселе ушундай болуп чындыкка жетпей байкуш эжелер сыздап күндө барат экен дагы, анын чоңмуштун балдары барып алып коркутуп уруп буларга кол көтөрүп күйөөсүн уруп үйүнө бир тынчтык бербей атат экен да. Биз эми укуктук мамлекеттебиз, ушул үчүн да смене кылам деп ушунча аракет кылып атат да. Үйүнө чыгаруу үчүн бүгүнкү күндө иш аракеттер жүрүп, үйүнө сот аткаруучунун кагазын илип чыгып кетти эле, күч менен чыгарабыз деп бүт мамлекеттик структуралар менен барып ушул күчү бир бечарага жетип атат мамлекеттин. Эми ушундай жагдайда биз прокуратураны курман кузулушов мырза жогорку кеңешке бороп алып эки сөздүн биринде мыйзамдын бир тамгасы бузулбайт, ой мыйзам укмуш болот бизде, мыйзам үстөмдүк кылат, ал ким болот, госрегистрде иштейби, каякта иштейби, эч нерсесин карайбыз деп атат. Анан келсең карапайым бечаралар моңотуп сыздап өзүнүн жашап аткан үйүнөн, мыйзамдуу үйүнөн куулуп чыгып атат да. Мен жанагы мореки маселенинчи да, ушул маселе арыздычы 2019 жылы Карасуу райондук прокуратурасына жазганбыз да, мына ошол деген жанагы кызмат абалына пайдалангандыгы жөнүндөчү. Эми ошол эки арыз деген каралбай кетип ушул канча убакыттан бери кайра 2021 жылы кайра таап, кайра эми мынакей кайра 2000 азыр мынакей жакында азыр мынакей кадыр каралган азыркы күндөчү. Мен именно ушул жагдайлар жаңы көрсөткөн спортивисттер менен 2 саат отуруп изилдегенде ушул жагдайлар көрсөткөн, именно ушуларды көрсөттүп материал түзүп азыр тергеп жатат. Эми ошол эки нерсе дегенчи, мына көрүңүз, ошондой мисалы кимдин күнөөсүнө негизден адам страдайт деп атат да, чындапчы. Именно ушуларды көрсөтүп дело бузуп бергенбиз. Азыр мынакей бул болсо уже үйлөндү эме кылып деген сделка болбол эмес да, катталса соттун чечимичи. Калашта болгон 36 сот чечимин алчу. Ушул жер. Общий 6 гектар жердин жарымы мына общий жер. Общий жердин жарымы. Мына көл. Новый жерде Загат контораға берген жер болчу. Новый жерден баштап, приблизительно азыр мындай. Новый жерден баштап, мына жака чейин Загат контораға берилген. 2004 жылы багы алайлык кыргызлар буталыкта кыргыздарды көчүрүп келиш үчүн срочно жер трансформация кылганда айыл өкмөт барат дагы могу эжекен территориясынан могу жерди трансформацияга апарып, правительствого апарып трансформация кылдырат дагы мына гемпрбере салат. Мына токтом бар элдерге берип салат. Загат контораны новча жери уже алынып кетет. Загат контора бияктан бияк эле болуп калат. Азыр эженин жеринен 1-2 участок 3 участоктан кийин анан бияктагы загат контораны өзүнүн 4 гектарга жетпеген жери калат. Бөлүп алып калат. Бягын болсо уже правительство алып туруп, мамлекет алып туруп элдерге таркап жиберет. 2004 жылы правительствонун чечими эмес, трансформация болуп кетип атат. Бул эмнеге чейин болсо, бул правительство мына жака чейин тоого чейин, тоонун бетине чейин трансформация кылган. Мына жака чейин. Эмнеге? Жардын бетине чейин. Андайчы булардын картасын татсаңыз. Кадыр мырза, бул жерде азыр айтпайсыңар дейт ана деген эң биринчи деген жайыт жер деген мынгу жерге чейин берилген да, загат контораға, загат контора правительство мынгу жака чейин трансформация кылган, эми кырга чейин каналга чейин трансформация кылган. Генплан менен элдерге таркатып берген ошол жакта. Дальше суда алгандарга берилген деп атасыз, анча жок.
эме тапай. Азыр бул жерденчи, эме пашня деген багарный болот, жараша эме болот абы? Мурда жарымы багарный, жарымы пастбище болгон. Жараша эме багарный жок. Анан кийин эме болот да, эме пашня деген либо араша эме болот да, либо багарный болот да, сулуу жер, бирок кайрак жер. Бул жерде жарымы кайракты, жарымы жайык болгон. Сиз эме кылсаңыз, сыргак мырза мындай башты айлантырбай туруңуз, биринчиден эме отуруп көрмөксөңүз. Жок, жок, сиз деген биринчи айтып атпайсызбы, башня деген багарный болуп атат да, бул башта чыгып кайрак жер болуп атат. Эми ошо кайрак жер деген силер айтып атасыңар, менин өкмөттүн токтому менен кайра деген турак жайга өткөн трансформация болгон деп атасыңар. Көргөзүп атасыңар 2004 жылкы. Бирок бул жерде деген предоставляется 15 гектар арашаемый башня болуп атпайбы? Анда бул кандайча арашаемый кирип калды, багарный землячы? Эки башка нерсе болуп атпайбы азырчы? Муну токтомдун приложениясын сурасаңыздар өкмөттөн. Картаны беришет, кайсы жерлерде трансформация болгон? Акы бар болгон. 15 гектар, эмне 15 гектар? Бул жерде статус башка болуп атпайбы? Статус деген биякта арашаемый башня деп турат кой, арашаемый суугат жери болуп атат. Анын ичинде арашаемый да бар. Жай жер менен эки бул жер эмес да. 15 гектар ичинде. Жок, багарный деген сөз жок кой бул жерде. Эми силер азыр башка токтомду көтөрүп келдиңер да, бул жерде башка токтом. Бул багарный болбой калган. Бул промышленный болуп уже 75 башына башта бул жерде эч качан суугат жер болуп эсептелбейт, эч качан суугат жер болгон эмес. Биякта до сих пор суу жок, чынбы токтом? Суу жок биякта деген. Бияк багарный болуп атат деген, анан кандайча арашаемый алып келип атасыңар да, мисалычы. Демек башка жер кеткен. 15 гектар жер мына жердин баардыгы эмес. Кайыр. 15 гектар кайсы жерде? Азыр көрсөтүп бербейсизби? Азыр биз аны карадык, сиз биз именно мына жерде карадык. 15 гектар эми сиз мындай сиз уктуңуз, токтоңуз. Уктум сизди. 15 гектар мына жер каралып атканда эми ушул жерден эле материал топтолду. Түшүндүм. 15 гектар эми бир Ош шаарынан 2004 жылы бир трансформация болуп токтом көтөрүп келди. Ал башка вопрос. Эми маселе мына могу жерде. Биз азыр могу жерден эже айткандай, эже айтканда азыр могу жерде түздөн шек саналга болот, анткени силер кайракты жер менен суугат жердин айырмасын билесиздер да. Анан могу жерде 15 гектар деп атат. 2004 жылы 15 гектар кайсы жерден болушу мүмкүн аны ким билет? Азыр муну чын эле болду болгон жок бул жерде. Архивинде ак выбор. Эмнеге алган депутат? Сиз могу жер боюнча биз 15 гектардын баарын карабайбыз. Сиз могу жер боюнча вопрос болгондо биз ушул жерди эле карап атат. Ушул жердеги 6 гектар. Ушул жердеги материал боюнча эми отказный материал боюнча эмне топтолгон материалды алып чыгып эле обсуждать этип атабыз биз. Ошол жерди да карап атабызбы? Ооба, ошо 6 гектарды карап атабыз. Анан могу жерде 15 гектардын ак выборунда и пастбищасы, и эме тиги багар, арашайны бети суудагы кайракы да жер болуп калышы мүмкүн. Биз 15 гектар болсо обобщенный жазып атат. Мүмкүн да, бирок болбой калышы эле мүмкүн да. Эмнеде 15 гектар жер жок, эмнеде 5-6 гектар жер бар. Кеңеш деген наверное жазса керек да, 6 гектар багарный жерден 6 гектар атейинби, анан эми калганча калганы деген суугат жери, кайрак жери бүт баардыгы тең, мындай жазганда отдельно жазыш керек, потому что экөөнүн айырмасы асман менен жерде го, суугат жери менен кайрак жеринин айырмасы. Ошо, бул ал отдельный вопрос деп атабыз. Могу жер ушул. Демек трансформация болгон турда. Ушул менен берилген деп атабыз биз. Эми ушуну берилдиңер дедиңер да, макул, мен ишенгим келип атат. Ушул материалдар топтолгон материал боюнча сиз да карап атасыз, суу карап атасыз. Ишенейин десем дегенчи, мына биринчи аз токтомду ачып атасыңар. Токтомдо эми биринчи токтомдо ачылган 75 жылкыда деген статусу деген жайыт жер деп турат, кайрак жер деп турат, чынбы? Багардай жер болуп атат. Кайрак болуп атат. Бул кайрак жери гана болуп атат да. Отурган башынан баштап эле кайрак жери болуп атат. Суу жер эмес да. Суу бар пайда. Бул уже 75'ден кийин бул багарный дагы, арашайны дагы, пастбища дагы уже болбой калган. Бул уже промышленный болуп кеткен. Буну азыр багарный, арашаймы деп айтканга болбойт. 75 жылдагы чечим менен эми макул, анда болбой турган болсо, анда багыт өзгөртө турган болсо, анда силер мондай повесттан мондай токтому болсо, анда жакшы болот эле да. Анда өндүрүш жериндеги жер кайта трансформация болуп турак жайына берилген деген постановление көргөзсөңөр, андачы бул деген көрсөтүп атпайбызбы? Жок, силер деген анда деген сиз айтып атпайсызбы, бул өндүрүш жери депчи азыр деген. Хорошо, анда өндүрүш жери деле биринчи үй курагынын алдында деген өндүрүш жери деле турак жайга өтүш керек да, статус турак жайга. Статусун өзгөртүп атпайбы? Нар жактын эч бир күнөөсүн айтпай атасыздар да бизгечи. Нарк тараптын ошибкасы жоктой, мындай периште кылып коюп, только ошолорду мындай болуп атат, биягынан мыйзам менен коргоп берип атасыздар да. Аларда эмне ошибка болот? Ар бир адамдын, ар бир тараптын кызыкчылыгын мыйзам коргойт, биз эмес. Биз мыйзамдын гана негизинде иштейбиз. Жок, мыйзам карапайым элге иштебейт, мыйзам чоңдорго иштейт. Ушундай эме кылганда жашырып албетте ал сиздин өзүңүздүн ой пикириңиз. Мейли, макул, мейли. Сиз өзүңүз могу иш боюнча күнөөсү бар бекен аркыларда же периште бекен бар?
Кайсы иш боюнча? Гос регистрдин өкүлдөрү, соттун чечими. Мен 6 гектар жерге гана тиешелүү маселе. Ошо 6 гектарды айтып атабыз. 6 гектар жерди мен сизге көрсөтүп бердим. Ал трансформация болгон. Мындай жатканда баары мыйзамдуу болгон. Трансформация болгон, ген план түзүлгөн, бекитилген, мыйзамдуу. 6 гектар боюнча эмес, эч нерсе көрсөтүп бере албады деп айтам да. Потому что сиз 6 гектарды, сиз 15 гектарды арашайымыйда алып келип көрсөтө алсаң, а хотя жер деген багарный жер болуп турса, эми деген мисалы деген багарный жер деген аты арашайымый болуп кеттиби болгондугу боюнча да анда түрү өзгөрүп. Анда мындай да, токмо мен бул жакта жооп берип коеюн. Сизге ал жерде багарный арашайымый мен алсын эме албайм. Жалпы айыл чарба багындагы жерди турак жай жерлерине өткөрүлсүн деп берип атат. Мен ошону жалпы деген жок, жалпы деп аткан жок да. Мен негизи айтып атам, айыл чарба багындагы жерлер калктуу конуштардын жерине өткөрүлсүн деп жазып атат. Мен ошону айтып атам. Аны эми өкмөт кантип жазган, мен алын жагына мен жооп бере алам. Сугат жери менен байрак жерин өкөнүн айырмасы асаамий жерде болот анан негизи. Эми экөө тең баарында бир айыл багында айыл чарба багында. 6 гектар өзүнчө бир эме экен, кимдир бүгүн кызыктымы ордунда көрдүм. Мейли ал 6 гектар 80 жылы бүтүп кеткен документ ага биз Бабер Албайыз мөөнөтүндө өтүп кетти. Макул байт я. Мейли ал 6 гектар аябай туура эч ал. Жакыр үй бүлөчү. Жакыр үй бүлө сурап айтып атпайбы? 6 гектар кетип калды байт мейли. Муну эче кайненеси менен кызылдай өзү мээнет кылып өзүнүн укугу болгон жерин тартып бериптир бүгүн. Гос регистрдин иштеген кызматкери тартып алыптыр. Бүгүн буларды кубалап атыптыр. Үйүнө барып уруп атыптыр. И ошол жерде укук коргоо органдары могу жерде отурасыздар. Муну токмоктоп күйөөсүн да өзүн да сабап кетип атат. Бандиттердей болупчу. Ал эми өзүнчө маселе. Бирок ушул жаран 4 баласы менен чыркырап үйдө отурат ошол жерде. Коргоп бере аласың бул? Мыйзам чегинде гана коргой алабыз. Мыйзамда коргоо деп турат. Уруп кеткендиги боюнча милиция кайрылыңыздар беле? Кайрылабыз. Кайрылмасы ал боюнча милиция кайрылыптыр. Ал эми ошол талаш болуп аткандыгы боюнча сиздер сотко кайрылдыңыздарбы? Кайрылдык. Сотто чечим чыккан, э? Чечим чыккан менен ал кайра башкадан өндүрүштөн иликтенсин деп келип атат. Башкадан иликтенсин деп келип атат да. Кайра башкадан жаңыдан сотто кайрылсын. Жаңыдан башка өндүрүштөн каралсын биринчи станциядан дегендей. Ошол оштун чечими жокко чыгарылып башка. Эми граждан шарттын иштерди соттор эмне кылат? Биз кайра башкадан. Чындап, соттун чечимдерине баа бере албайбыз. Мыйзамда түзүлгөн. Соттун чечимине эч ким баа бере албайт. Урду сокту деген маселеси мындан милиция кайрылыптыр, аны тиешелүү жер. Өмүрбеков Гүлжигит деген тергөөчү карап отурат азыр ушул тапта, бирок тергөө атат. Карап атат. Маселе боюнча жана уруп кеткендечи, мени деген күйөөсү чалды, мен өзүм больницага, ак тилектеги больницага бардым. Мен больницага барган учурда ошол жакта депутат, ошол жакта депутат эжелер, айыл өкмөтү бардык тең барып туруп, бул барып жыгып калган экен да биякчы. Уруксалгандачы. Ошондо барып туруп, больницага барып, врачтын өзүнөн мынакей мен жазган жана журналынан көрсөтмөсүн тартып алдым. Ошол жерден сразу деген врач деген эмне кылды, өзү деген телефон чалып туруп, могу жерден таяк жеп билдирүү келтирди. Сот мед экспертизадан эмне кылды, өттү. Анда таяк жеген мына бетинде дагы эле так турат, ошо уруп кеткен боюнча ошол жерде деген мына так дагы эле турат да. Ошону баардык тең көргөзгөнбү, сен ошол эле иштеген дагы эле битпейт гана, таң калып атам да, уже буга бир ай болду да. Бир ай болду. Эми азыр кайра арыз таштап, кайра кылганда деген ал деген кайра башына каралбайт. Ошол тергөөчү тергөөчү эмне чечим кабыл алды же эмне иш кылып атат, ошонун арызы негизинде биз анын маалымат алабыз. Эгерде иш козголуп иштери келип атса маалымат алабыз. Эгерде чечим кабыл болсо чечимди мыйзамдуу окуп беребиз эжеге. Биз муну кайра башынан алып арызын анан кайра башынан суд мед экспертизадан өткөрбөйбүз. Биз ошол эженин арызы боюнча эмне чечим кабыл алып атканын карап беребиз. Тергөөчүчү билбейм, ал бир ишти кылаарына мен ишенбейм да агачы. Кайрага эми арыз жаздыра бересиңер, бул киши арыз жазып жүрө береби? Мисалы тергөөчү иштеп атса ишин бул тергөө бул башка маселе боюнча да, бул башка маселе боюнча жаз. Урду сок. Сиз аз айтып атпайбы? Мен жазайын, макул, хорошо. Все. Анда азыр тергөөчүн айтып атпаймын, арызын алып туруп биз карайлы да, тергөөчүн чакырайлы. Эже менен өзүнөн маектешебиз, эсе тергөөчү жакшы иштеп аткан болсо анын үстүнөн чара көрүү жөнүндө сунушубузду беребиз. Ал эми башка тергөөчүгө өткөрүп берүү жөнүндө маселесин чечип беребиз. Мына жылдызча азыркы ушул жагдай боюнча окуянын мына соңуна келип калдык. Бул жагдайдан улам мына соттун чечими, даттануулары, ошол эле учурда соттун бул ишти кароодо канчалык мыйзамдуу карады эле, ушул жактоочу катары сиз бул жарандарга укугун коргоп жардам берип келатасыз да. Эмнелерди бул одоно, эми мейли соттун чечимине жана андай эч кимибиз баа бере албайт экенбиз, бирок
булардын ошо мыйзамды аткарууда мыйзамдуу жол менен бардыбы барбадыбы юрист катары ушул жагдайды сиз эмне деп чечмелейт элеңиз? Мен аябай таң калдырган нерсе бул жагдайдачы. Жана сырттан чыгарылган чечим чыгып атат да, турак жайдан башка турак жай бербестен чыгарып салуу деген чечим соттун чечими. Ал сырттан чыгарылып атат. Сырттан чыгарылган чечим деген так айтканда, жаран катышпай эле мүлкүн сырттан чечим чыгарып, булардын катышуусусуз ээлигинен ажыратып коюп атат. Ооба. Эми макул, сырттан чыгарылганда булар айтып атат да, жоопкерди биз талаптагыдай кабарладык, талаптагыдай кабарланганыбызда карабастан жоопкер келбеди деп атат да. Жоопкерди бир канча жолу чакырып атат. Бирок чакырганда эгерде жана иш материалдарынан алып карай турган болсом, анда мындай деп иш кабан айылы Кучубай Уланга кетип атат. Эми таң калышту да. Иш кабан айылынын кайсы көчөсүндө кайсы номерине соттук чакыруу барыш керек? Кайсы үйгө? Кайсы үйгө? Жөн эле иш кабан айылында эми толтура көчө, толтура үйлөр бар да. Бирок ошол экени сот талаптагыдай кабарланды деп чечим сырттан чыгарып атат. Соттун чечимине сиз эмне кылдыңыз андан ары? Андан ары деген мыйзамда жазылып турат. Эгерде жоопкер өзүнүн талаптагыдай кабарлангандыгын далилдей алса, анда кайра ошол соттун чечимин жокко чыгарып, кайта мен талаптагыдай кабарланган жокмун, менин катышуумда кайта кара деп кайрыла алат да. Башкадан кароо үчүн э? Башкадан кароо үчүн так ошол нерсени кылып атабыз. Кайта эле Карасуу райондук сотуна бир Соронбаев чыгарып атат бул чечимди, кайта Карасуу райондук сотуна кайрылып атам. Мынакей иш материалдарды көтөрүп туруп, иш кабан айылы десе кайсы жерге барыш керек эле? Колубузга алгандай анда мыйзам жазылып турат, эгерде талаптагыдай кабарланды деп эсептелет, эгерде соттук чакырууну колуна алса, анан ошол соттук чакырууга талап кол койсо, кол койгон документ соттун астына келсе, анда сот талаптагыдай кабарланды деп жазылып турат. Ушуну аткарбай койду. Мейли биринчи сот эми Соронбай билбей калды дейли. А экинчи кайра кайрылып атам да, биз деген эми кайсы көчөгө барат, урматтуу сот, бул деген талаптагыдай кабарланганда иш материалдарында Кучубаевдин колу жок экен. Кайта караңыз. Биз катышалы, мейли үйдөн чыгарсак деле мейли. Бирок сиздин биздин катышуубузда карап коюңузчу деп атабыз. Соттун чечими жөнүндө эч эмне жок да. Жөн гана процессуалдык норма, анакы процессуалдык норманы аткарылыш жөнүндө. Анда Кенжебаев эмне деген жыйынтыкка келип атат, кайта эле Карасуу райондук соту. Жок, талаптагыдай кабарланды, талаптагыдай кабарланганды иш материалдары менен далилденет деп атат. Кайра ушундай келип атат. Талаптагыдай кабарланган өзү эталонунда ал үйгүдүн дареги, аты жөнү, айыл өкмөтү эми так адреске барыш керек. Ооба. Баргандан кийин ал киши үйүнөн бирөө келип, мен алдым деп кол коюп бериш керек почтальонго. Сөзсүз. Анан ал кол коюп бергенден кийин ал мыйзамдуу талаптагыдай кабарланды деген тастыктама. Туура ошондой да. Эми бул эми ошол нерсе жок. Мына могу мыйзамда жазылып турат. Могу мыйзам аткарылган жок. Ошон үчүн талаптагыдай кабарланбай калдык. Бизди дагы биздин катышалычы, биз дагы кайта карачы деп атсак, кайра жок талаптагыдай кабарланды деди. Дагы чечим чыгарды. Эми Кенжебаев чыгарды. Андан кийин эмне кылдык? Анан областнойго жазып атам, апелляциялык порядке кайра жазып, биз талаптагыдай кабарланбай калдык, могу мыйзам бузулду, иш кабан деген айылына кетти. Эми областной суд, үч судья отурасың, ал силерге карап койгулачы, биз кайта бузулсунчу, биздин катышуубузда дагы каралсынчы деп атабыз. Бирок областной жок, талаптагыдай кабарланган, талаптагыдай кабарланганы иш материалдары менен тиркелет. Мадмарова Абсатаров Ахматов үч судья дагы ишинтип карады. Кайра дагы эми областнойдон үмүт кылсаң, областной ишинтип койду да. Элементарный эле нерсе. Иш кабан айылынын кайсы көчөсүндө барат, урматтуу сот. Биздин соттор анда бул түштүктө мындай болуп калган турбайбы анда? Талаптагыдай кабарлоонун нормасын өзгөртүп алган турбайбы? Паланчи түкүнчөгө паланчи айылына деп койсо, бар үчүн талаптагыдай болот экен да? Талаптагыдай болот. Мына түштүктөгү соттор, райондун Карасуу райондун соту аны талаптагыдай деп эсептептир. Андан кийин талаптагыдай болбой калды деп облуска кайрылса, облустун соттору дагы талаптагыдай кабарланды дептир да эми бул өлөрүңдү жайлар. Верховный суд эмне деген жыйынтыкка келди деп ойлойсуз? Андан ары жогоркуга калсак күчүнө калтырып атат. Жогорку сот дагы. Ошо менен булар эмне кылып атат? Кучубаевалар үй бүлөсү турак жайдан чыгарылсын деген сот өндүрүшүнө келип атат да, анан ошо иш боюнча турак жайдан чыгарылсын деген ызы чуу ый кайгы болуп жатат. Мынакей. Эми ушул жерден азыр эже сөзүңүз оозуңузда. Биз көрөрмандарга айтып коелу, урматтуу кыргызстандыктар, бизде азыр кабарлоонун нормасы, эталону өзгөрүптүр. Муну биз райондун сотуна таарынып атсак, көрсө жогорку сот дагы ушул тастыктамага бекип, ошону талаптагыдай норма катары тааныптыр.
Демек, эмек бизге окшош, бул жарандарга окшош, күйүп, коркуп, мындай бир күйүп калбаңыздар. Сиздер аракет кылсаңыздар деле ошол азыркындай айтса, булар үчүн талаптагыдай болуп эсептелет экен. Bunu yemin Suudiyalar Kengeşi'ne kim diye bunların çottuğun üstünden aldır ne kadar şükürde yemin? Andan giyin ne aldım, andan giyin ben şunca tan kaldım. Ay ay tan kaldım dağı. Anan men ümitim neyle oldu? Yemin Suudiyalar Kengeşi bunu söz karasa gerek de olurdu. Ankeni sottuğun göz karandısı bar. İşengen kocam sen bolsan de boşan kovardınız. Anan Suudiyalar Kengeşi'nin tartip komisyasına kayrıldım da. Tartip komisyası Moğu Suudiyaların üstünün normanı buzdu, uşunu talaptağıday kabarlandı degen деп иш кылган кетти деп эсептейткен. Эми бул деген могу процессуалдык норма деген бул айткан жок мен деген соттун чечимине да даттанган жок мен түшүнүктүү да соттун чечимине даттана албайсың да жогорку соттун чечими акыркыда. Андан кийин могу сот ушул эки деген бул тартипти бузуучулук. Кантип иш кылган айыл өкмөтүнүн кайсы жерине барыш керек? Эми судьялар кеңеш тартип комиссиясы карап судьяларга мындай бир эме кылат кой деп ойлодум да, ушуну көңүл бурат кой деп ойлодум. Бирок анда карабайсың мынакей. 2021 жылдын 22 декабрында кайра Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин тартип комиссиясы курамында төрагалык кылган Арапбаев, комиссиянын мүчөлөрү Сейдахматова, Шамбетова, Бодоев, Жороев, Сарбаев, Эргешев, Алимкулов, секретарь Михайлова катышуусунда арызданучу Кадырова Турумбековнан Кара Суу райондук сотунун судьялары Соромбаевдин Кенжебаевдин, Ошо Блан Сотун судьялары Мадмарован, Ахматовдун, Апсатарован тартип жоопкерчилигине тартуу жөнүндөгү даттанууну карап тапты. 2021 жылдын 13 январында Кыргыз Республиканын судьялар кеңешине караштуу тартип комиссиясына Кадыров арыз менен кайрылып, анда судья Соромбаевдин 16 июль 2017 жылда сырттан чыгарылган чечими менен Догер Жапаркулова жоопкерлер расмий түрдө билдирилип, белгисиз себептер менен сот жыйналышына келбегендигине байланыштуу ишти сырттан караган. Ал эми жоопкерлер жыйналыштын убакты жана орду тийиштүү түрдө кабарланган эместигин айтышып, тартип жоопкерчилик тартууну суранат. Кадыровдун даттануусу 16 июнь 2019 жылда кабыл алынып атат. Менин арызым мынакей 16 июнда кабыл алынып атабы. Анан кабыл алынган чечим кайта 22 декабрда чыгып атат да, жарым жылдан кийин карап атат да меникинчи. Мунукунда айтынча айтканда Кадыровдун даттануусу макул эместигин жөөлөштүргөн. Мындай бул учурда кайта кайтарып берип атат. Анткени сен деген бул соттун сот актысына даттанып атасың деп атат да. Мен соттун актысына даттанган жокмун да. Мен айтып атам да, мындайчы. Мындай ушуну карап койгулачы. Тартиптик чара көрүп бергилечи. Тартип чара көрүлөчү. Эми деген иш кылган айылдын кайсы көчөсүнө, кайсы үйүнө барыш керек деп ойлош керек деп атам да. Бирок кайра деген булар минтип атат да. Сен магызы боюнча каранды көрсөтүлдүң деп кайра чечим кабыл алат да, кайта кайтарып да караган жок бул маселеничи. Караба койгондон кийин анан мен кайра эмне кылам? Эми судьялар кеңеши мен ойлодум да, эми судьялар кеңеши ушундай болуп кетти деп. Эми судьялар кеңешинин үстүнөн да арыздана турган жер жок экен да. Судьялар кеңешинин үстүнөн арызданайын деп кайра мен арыз жазсам, судьялар ушундай кеңешинин тартип комиссиясы мүчөлөрү жана 7 кишинин үстүнөн деген арыз жазып атсам, кайра эмне деп айтып атат? Кайта мага кел, кайта кайра кат келип атат. 10 май 2022 жылдан ооба эми Кыргыз судьялар кеңешинин тартип комиссиясы тарабынан мага мындай деп келип атат да. Биз деп атат, судьялар кеңешине жазган, Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешине караштуу тартип комиссиясынын аракетине жазган даттанууңуз Кыргыз Республикасы судьялар кеңешинин тартип комиссиясы жөнүндө мыйзамдын 26 беренин 1 бөлүгүнүн 4 пунктуна ылайык анда камтылган талап судьялар кеңешинин ыйгарым укуктарына кирбестиги үчүн кайтарып берет деп атат. Эми бул кимдин ыйгарым укугуна кирет анда? Ким карайт анда? Судьялар кеңеши дагы дисциплинардык булардын мындай жагдайына ким карап, ким баа берет? Баа бере турган киши жок экен биздечи Кыргызстандачы. Мен билбейм кимге карашымды билбей койдум. Акыр барсам биз муну карабайбыз деп атпайбы? Эми ошо судьялар анда эч ким мунун үстүнөн деген судьялар судьялар кеңешинин үстүнөн мындай арыз каралбаса анда ким карайт бул? Мына урматтуу көрөрмандар, сиздер закондогу пробел бе же эмне түшүнбөйм? Мына урматтуу көрөрмандар, сиздер көрдүңүздөр жогорудагы биздин айымдын үйүнөн кубалап аткан жагдайы, үйүнө чыгарып койду да. Бүгүн эми ошол жаранды үйүнүн 4 баласы менен чиедей кылып көчөгө чыгарып коюп атат. Ошол жагдайды, чечимди чыгарган сот булардын катышуусу жок эле чыгарып коюп атат. Анан ошо катышуусу жок, туура эмес болуп калды, биз катышалы деп даттанып жогорку сотко чейин барып, анан дисциплинардык чара көрүп деп комиссияга соттордун үстүнөн судьялар кеңешине да кайрылды мына. Акыбалы аягы мынтип
kol jansап коюп койду да. Мына биздеги сот адилеттүүлүгү, биздеги жагдай. Мына ошондон улам анан биз адилеттүүлүк жөнүндө сүйлөйбүз, анан соттор мына ратация болду, анан тиги болду, бул болду депчи. Эми соттордо ушунчалык эзилип бүтүптүр эл. Байкуш эми ошо көчөдө калган бир көчөгө чыгарып коюп атат бир үй бүлөнүч. Шылуундар, амал көйлөр, бийлиги барлар, колунда акчасы барлар. Монтип прокурорлор алар дактайт. Милициялар карабайт. Гос регистр каттап коёт. Ошонтип эле мындай жагдай ушундай болуп атат. Анан мен ушул жерден эми ушул судьялар кеңешине да айтам да. Конституцияга бир өзгөртүү киргизүү жөнүндө бир сунуш кылып койгула силер. Мынча болду эми. Ошол жактан эле жасап койгула, конституцияга мынтип жазып койгула, жазып койсун деп атам да. Бизде кимде бийлиги болсо, кимде акчасы болсо, кимде таанышы болсо, алар үчүн мыйзам өзүнчө. Анан бечаралар үчүн мыйзам өзүнчө. Экөө бир стадияда каралбайт. Баш мыйзамда ар бир адам укугу бирдей, мыйзам алдында баары тең. Анын улуту, жынысы, башкасы айырмаланбай туруп, баары мыйзам чегинде каралат, баарына мыйзам үстөм деп жазып койгон да. Биз эми ошону айтабыз, ошону мыйзам үстөм эмес. Кээ бирлер үчүн иштейт мыйзам, кээ бирлер үчүн иштебейт. Кээ бирлерди үйүнө киргизип, үстөк-үстөк үйлөрдү тартып ала берет. Кээбирлер көчөдө калып калат, алар арызданса жогорку сотто карабай коет деп эле өзгөртүп алгыла. Эми карабайсызбы, конституцияда башка бир жагында жазылып жатат да, сот адилдигине ар бир адам катышканга укугу бар. Укугу бар деп атат. Эми сот адилдигине катышайын, мейли үйдөн чыгарылсаңар эле чыгаргыла, чечим чыгарды, бирок мени катыштырып коргулачы, айланайын дегенде деген кайра бузуп туруп эле кайта мейли катыш деп койсо болобу? Өзүбүз катышып туруп анан соттон чыгарылсын деген чечим чыкса деле, анда эми мен катыштым эле деп калат дегендейчи. Эми сотко катыштырбай коюп, анан сен талаптагыдай кабарландык деп коюп, анан бүт баары туура деп кое берсе, анан мындайча айтканда мындай күйбөгөн жериң күл эле болот экен, каякка барарыңды да билбей калат экенсиң эмичи. Анан азыр мындай да, ушул жерде адам ушунчалык жаман болот. Урматтуу көрөрмандар, эч ким сотко ишим түшпөйт. Мен соттон оолакмын деп кепилдик бере албайсыңар эч кимиңер. Ушул учурда бул сотко жагдайга туш болуп калган Токтай эже үйүнөн ажырап атканы бир обидный иш болуп атса, бир жагымсыз жагдай болуп атса, экинчиси аны чакырбайт үйүнө туруп, мындай катыштырбайт үйүнө туруп үйүн алып коюш деген бул андан өткөн бир кордук да. Мейли эми катыштырып соттон эми мындай далилдемиш кылып эми мындай бир мыйзамды өзүңөргө иштетсеңер, аябай иштетесиңер, ошондой кылып алсаңар мейли деп атат да эми. Бирок ошондойго да ыра көрбөй, эми сотко катыштырбай алып коюп аткандыгы бул жеткен сөз жок. Анан мындай сөз бар да, аны даттандыңбы дешет, жаздыңбы дейт. Мен баардык баскычтарды кылдым да, баарын кылдым, бирок дагы эле толук жок да. Эгерде даттанбай калсам, жазбай койсом, анда мейли дейт элем да, бирок мен кылдым да, далилдедим да. Иш кабанда канча көчө бар экендигин, кайынды көчөнүн аттары кантип атала тургандыгын, иш кабанда канча үй бар экенин баардыгын тең көргөзсүн да. Иш кабанда соттор үчүн бир гана Токтай эмеженин үйү бар экен да. Ал ошондой экен, ошону билбейт окшойт. Анда бир айылда бир эле үй болсо, анан ошондой кылып сотко жиберип койсоңор, мейли дейт эле да. Ал жакта бүгүнкү күндө адамдар жашап чоң шаардын намына жетип калды окшойт ал жак өзүнчө бир. Анан эми ошончо бир айылга жиберип аткан эмес. Эми сөз жок, баарын урматтуу көрөрмандар өзүңүздөр бериңиздер. Бирок аны мына дүйнөнү жаратып койгон ушул адилеттүү кудай дагы жөн койбойт ал нерсеничи. Бул соттор менен эле маселе чечип, сиз айтып атпайсызбы, жогоруда ушулардын үстүнөн арыздана турган бирөө бар депчи. Кудайдан өткөн нерсе жок. Ошо кудай жазаласаң да катуу жазалап коет да. Ошон үчүн эми ынсап берсин биздин сотторго. Эмне дейсем көрөрмандарга? Көрөрмандаргабы? Эми көрөрмандарга айтат элем, негизи эле баягы Кыргызстанда сот адилдигине жетиш негизи аябай кыйын да. Ушунчалык кыйынчылыктарды туудурат, өтө көп кыйынчылыктарды туудурат. Ошон үчүн баягы негизи ойлойм да, ушул сотторго деген, соттор эле түшүнүп атам, мүмкүн сотторго мүмкүн акча керек да көбүрөөкчү. Балдарын багыш керек, садикке бериш керек, садиктер кымбат. Мындай арзан садиктерге бербейт да, государственный садиктерге соттор бербейт. Мындай айына деген 10 000, 15 000 төлөгөн садиктерге берет. Анан ошон үчүн мүмкүн соттордун зарплатасын дагы аябай көбөйтүш керек го деле ойлоп атам да.
ойым ушуда может соттор зарплатасына аябай көбөйүп кетсе анда мындай башка жактан акча алайын дебей калышабы кой ушунча көп акча алып атам деп мындай иш материалдарын караганда да мындай жакшынакай карап калышабы деген ой экинчиден жана судьялар кеңешинин мындай алардын туура эмес тартип иш аракетине кимдерге арыз жазышыбыз керек кимдер аны караш керек ошол жердеги закондогу бир пробел деп эсептейм анда судьялар кеңешинде катышкан 7 адамдын үстүнө алардын үстүнөн алардын туура эмес иш аракетине биз кимге даттанышыбыз керек каяка барышыбыз керек мен ошол нерсени чындап билбейт да ошол нерсени дагы мүмкүн конституциялык палата ушул жагындагы мисалы да толуктоо киргизиш керек го деп атам бул закондогу пробел окшойт урматтуу көрөрмөндөр мына өзүңүздөр күбө болгондой биз дал ошол жагдай боюнча Ош облустук прокуратурасына келип Ош облусунун тергөөчүлөрүнүн башчысына суроо салдык, жооп алдык. Аны көрдүңүздөр. Эми кандай жыйынтыкты чыгарат, эмне деп сөз айтышат. Ошол бир бечара карапайым бир үй бүлө тыркырап ошол көчөдө калып же ушул алдуулардын, күчтүүлөрдүн, акчалуулардын, бийликтегилердин мындай бир күчү менен ошо бечара эми тепселип калабы, тепселбейби, прокуратура коргоого алып береби, сотторго адилеттүү чечим чыгарып береби. Мындан аркы окуянын жүрүшүн дагы биз буюрса сиздерге көрсөтүп, жарыялаганга аракетибизди жумшамакчыбыз. Биздин каналга катталууну, пикир жазып бөлүшүүнү жана өзүңүздөрдүн бааңыздарды берүүнү унутпаңыздар, бар болуңуздар.